саадатбек мырзакул Ашуда ашууда атылган ок пролог ордына. чиркин те алмыстақтан береле, нечендеген қылымдарды каартып Бейік мейкиндиктеги ақ бұлыттарды жиреп өтіп асман тіреген, дегеле адам басып барбаган ак кар көк мұзду береге асқа тоолор Келбетін өзгөртпөстөн Алида болсо нечен қылымдардың, жер бетіндегі нечен тириликтердин көсі болып, өзінің мезгили менен нечен деген жылдарды қылымдарды мойсоп келет те чокудан улам төмөндөгөн сайын аба ырайына шартталған анын боорундагы карагай чер арчалар ар бир кылымда өзгөрүү киргизип тоо бетин бербей қаптап кетет да жер кыртышы бузулуу менен кайрадан акырындап суюлуп олтуруп ар кайсыл жерде бирден экиден болуп сороюп чыгып калат ушул ак кар көк муздуу тоолор жер бетіндегі өсімдіктерді жан жаныбарларды суу менен камсыздандырып өмір сүрүүгө өбөлгө шарт түзүп берип келүүдө береги бедел ашуусу борколдой тоо кыркалары менен эки мамлекетти эки екі элди экиге бөлүп өзү аркылуу катнаш жасаттырып турат айтылуу ысык көл өрөөнүнөн түштүктү карай жүрүп олтурсаң ыштык бедел айылдарын аралап өтүп дал ушул бийик тоолуу бедел ашуусуна кептелесиң ары жағы қытай, үч тұрфан, Ақсу ақчи қарачи чей, андан қара ары кете береді эмне үчүн кытай жергесинде кыргызча жер аттары коюлуп калган улуу үркүн мезгилинде кыргыздар дал эле ушул кандуу бедел ашуусун ашып өтүп башка өлкөгө баш паани қылып, көрбөгөн қордықтарды, азап тозокторду баштан өткөрүшүп кайра өз жергесине улуу октябрь төңкөрүшүнөн кийин гана кайра кайтып келишкен кайтып келе албагандар ошол кытай жергесинде жергиликтүү болуп жашап калышкан ал жактагы жерлердин кыргызча аталып калышы да ошол себептен болушу мүмкүн күтүлбөгөн жерден атылган мылтыктын үнү мемиреп турган бедел ашуусундагы аска зоо капчыгайларды жаңырта тоо жаныбарларынын үрөйүн учурду жар боорундагы канаттуулар тынчтыкты бузган жаңырыктан чоочулаша асманга көтөрүлө беришти бир аз жымжыртыктан кийин ал кайра кайталанды көп өтпөй буга кошул ташыл автоматтардын атылган үндөрү таң супасынын берекесин кетирди мылтык менен автоматтардын үнү күчөгөн сайын тоо жаныбарлары адаттан тышкары үндөн чоочулаша жандарын алда кайда ала качышып ызы чуулуу жерден оолак боло беришти колунда дүрбүсү бар узун мылтыгын кармаган абдысалам адетинче чоң таштын үстүнө каккан казыктай бир ордунда былк этпей төмөн жакка кыраакы көз кырын сала кабагын чытып турду те төмөн жактагы ойдуңда мергенден качкан суурлардай болуп таштардын ар кайсыл коңулуна кире качып кайра баштарын соройтуп чыгара калышып колдоруна автомат кармашкан куралчан топ караан улам өйдө карай жылып келатышты эх булар менин түбүмө биротоло жеткилери келишкен экен го болбосо тэ алыскы борбордон бери сары изиме чөп салып сая кууп келишпейт эле да деги жайыма коюшпады баскан изимден бери аңдышты өмүрүмө кол салышты Оу беріп өлтіруге аракет қылышты үй бүлөмө же жақындарыма бір туугандарымдын нөмірлеріне да коркунуч келтірішті эч кимге зыянымды тийгизбей тынч эле чет өлкөгө кетип калайын десем эх мына ага да мүмкүнчүлүк беришпей биротоло мени өлтүрүп түбүмө жетип тыңгылары келип атышат мейли өз убалдары өзүнө ушунча убакыттан бери аларды аяп тийбей келдим өз ажалдарына өздөрү келишкен турбайбы өзү менен өзү сүйлөшкөн абдысалам шашпастан мылтыгын октоп жатты теэ төмөн жактагы ойдуңчада он чактыдай куралчан топту жетектеген толмочнан келген жашы элүүдөн ашып калган коюу кара муруту бар тармал чачтуу киши жанындагыларга өктөм сүйлөп буйрук берип кирди кандай болсо дагы аны тирүүлөй кармап же өлүгүн кармап алып келгиле кытай тарапка өткөрүп жибербегиле уктуңарбы оң кулагыңар менен да сол кулагыңар менен да угуп койгула эгер аны дагы колдон чыгарып жиберчү болсоңор өз убалыңар өзүңөргө ал бир нерседен кооптонгондой жанында снайпер мылтык кармап турган жигитке кайрылды сен жигит шашылба бир позицияны ээли да бир таштын түбүнө былк этпей жатып мылтыгыңдын дүрбүсү менен тигинин ар бир кыймыл аракетин аңдып тур артык баш ок чыгарчу болбо тигинин көзгө атар мергени экенин билесиң ал дагы мылтыгың менен артык баш кыймыл жасадың дегенче өз ажабыңды өзүң чакырып аласың сен дагы дасыгып калган жакшы аткычсың биздин бирден бир эле ишенгенибиз үмүтүбүз эле сенде эгер сен атып кетсе анда биздин ишибиздин бүткөнү калганыбызды чилдерди тергендей эле терип таштайт уктуңарбы жалгыз болсо дагы бул оңой жоо эмес тубаса көзгө атаар мерген таамай аткычтыгы боюнча сенден он эсе ашып түшөт ал атканынан жазбайт дайыма эки көздүн так эле ортосун атат дагы эскертем өтө сак бол колуна снайпер мылтыгын кармаган жаш мергенчи жигит деген дегендей башын икегілеп жатты эгерде теген атып өлтіріп бере алсаң саға достойный сыйлык берем Біздің бірден бір ишенгенибиз үзелесен, ату бойынша олимпиадаларда да дайыма бірінші орынды, көптөгөн байгелерді алып жүресің. ошондуктан атайын сені алыстан алдырып келіп, жалдап ба Тегил болсо сендей болуп дайыма машыгып жүргөн адам эмес болгону тубаса көзгө атаар мерген аны өлтүрүү сенин гана колуңдан келет камсанабай эле коюңуз бұл ишти өзім бүтүрөм жигит өзүнө өзі ишенгендей шашпай жогору жақты қарап, мылтығының дүрбісін таза чүпүрөк менен сүртіп қойды. Бұл жигитти көп суммадагы ақша менен атайын өзбекстандан жалдап келишкен болучу Алигі топ жетекчиси чөнтөгүнөн мобилдік телефонун алып бир жаққа чалып кемдер бирөө менен сүйлөшүп кирди анын каякта экенин обнаружить шеф аз болгондо кытай тарапқа качырып жибермек экенбиз а каякта көл тараптагы бедел ашуусундабыз ал тээ жогору жакта жар зоокалардын башында жашынып турат биз болсо төмөн жактагы ойдуң жердебиз акыр аны таап кууп жеттик акырындык менен аны көздөй таштан ташка далдаланып жогору карай жылып кетип баратабыз эң башкысы аны таптык каерде экен эми кое бербейбиз же тирүүлөй кармайбыз же өлүгүн алып түшөбүз ооба ооба көз атаар мерген экенин баарыбыз эле билебиз да бирок Бізде де андан кем қалышпаған көзг мерген мергенибиз бар вертолет менен чыгып атабыз бе? Хо, күтөбүз күтөбүз келип калыңыз ал мобилдик телефонун костюмунун төш чөнтөгүнө салды да жанындагыларга кайрадан буйрук бергенге өттү кана жигиттер уақыттан уттурбайлы урушта туруш жок дейт акырындап да болсо улам жогору карай жылай берели колдоруна калашников автоматтарын кармашкан жигиттер Арғайсыл таштардан кайсыл таштардан суурулуп чыгышып қоып кооптонуша жоғыр қарай көтерілі башташты Аларды атайын чоң суммадагы ақчаға жалдап келген мергенче жигити өзіні ұңғайлаштырып, анча чоң емес бадалды тандап алды да ошоның артына жайланышты те жоғыр жак менен төмөнкү ойдуңдун аралыгы бир чакырымдай болуучу ар жерлерге жашынып өзің қарай көтөрүлүп келатышкан қараандарды бир топқа қарап тұрған абдысалам тигилер жашынып турушкан бадалдардын бир экөөсүн кыяатты төмөн жактагылар болсо ага да болбой жанталаша бадалдан бадалга чырпыктан чырпыкка таштан ташка далдааланыша жогору карай көтөрүлө беришти бул топту жетектеп жүргөн закир деген киши борбордогу крым дүйнөсүнүн эң ишенимдүү адам болуп эсептелчү артында эч из калтырбай дайынсыз жоголуп кеткен абдысаламды көптөн бери издеп айылдагы эне атасы бир туугандары жашаган үйлөргө аңдууларды жүргүзүп акча жалдап айылдаштарын аңдытып атып акыры сары изине чөп салышкан анын тоо тарапка жайлоого кеткенин угушуп түнү менен борбор тараптан шашылыш түрдө үч жип машинеси менен куралчан топ келишкен жергиликтүү саяк деген кишини ээрчитип алышып дароо эле түн катыша тоо тарапка жайлоого багыт алышкан аны түнү менен боз үйдө уктап жаткан жеринен камынтпай басып калгылары келишкен бирок алар канчалык шашылса да ойлогон максаттары ишке ашпай жайлоого жеткенче айланага жарык кирип таң агарып кеткен жашынан эле сагызгандай сак жүргөн абдысалам капчыгайды жаңыртып катуу келатышкан машиненин добушун алыстан эле угуп кууп келатканын жүрөгү сезип биротоло кетүүгө даярданып алып чыккан үй ээси менен коңшу чабандардын айтуусу аркылуу анын тоо тарапка кеткенин билишип шашылыша артынан саяк кууп отуруп акыры жетип келишкен эми аны кандай да болсо колдон чыгарбоосу керек же тирүүлөй колго түшүрөбүз же өлтүрүп биротоло өлгөнүнө көзүбүз жетип анан кайтабыз закир жанында жогору жакты карап турган өзү теңдүү махмуд деген кишиге кырдаалды түшүндүрүп жатты ал тетигил жардын арасындагы таштардын коңлунда жашынып жатат бизге карай ок чыгарбадыбы демек ал куралчан ошондуктан биз да сак болушубуз абзел дагы экинчи жолу эскертүү иретинде абдысалам эң алдыда таштардан таштарга жашынып келаткан караандардын баш кийимин учуратты ошондон кийин төмөн жактагылар да автоматтары менен жогору карай тынымсыз аткылай башташты алар абдысаламга беш жүз кадамдай жакындап келатышкан болучу булардын жөндөн жөн эле кетип калбасын жүрөгү менен сезди жабышкан оору албайт тынбайт дегендей булар дагы өзүн бир жаңсыл кылмайын кетишпейт эле муну абдысалам жакшы түшүнүп атты так эмне кылсам деп көзүн жума ортону менен бармагын көзүнө такай бир топко ойлонуп олтурду ал эми төмөнкү жактагылар болсо окту тынымсыз кезекме кезек мөндүрдөй жаадырыша улам жакындап келатышты аларды өтө эле чукул жакындатып жиберүүгө болбойт анда кырдаал мурункудан да кыйындап кетет үстүндө дүрбүсү бар мылтыгын кайрадан төмөн каратып жанталаша алдыда көтөрүлүп келатышкан экөөнүн бирөөсүн ийинге экинчисин бутка атты төмөн жактагылар аткылоону мурункудан да катуу күчөтүшүп болбой эле жакындап келе беришти билинбей жатып эле кыска убакытта эки жүз кадамдай көтөрүлүп келип калышты мындан жакын жолотууга мүмкүн эмес анда автоматтын октору менен баш көтөртпөй аткылашып өтө эле чукул жетип келишмек бир канча жолу эскертүү иретинде атканын тоготушпады өтө эле жанталашып алдыны карай жутунуп келаткан караандарды атайлап ийинге атып жаралантты ошол маалда өзүнүн да сол жак ийини тыз эте түштү дароо ысып қолы менен сыйпалап қан болған қолдарын қарап те төмен жақтағы бадал арасына көз жүгіртті демек алардыңда да бар екен да оқ ийин менен қолдың қошылған жеріне тийиптир артындағы баштықтан ақ сүлгіні алып шығып екіге бөліп айрып тұрып сол жақ иінін қату таңып салды мылтығындағы дүрбі менен те төмен жақтағы ойдыңдан арасындағы бадалдарды қайсыл жерден атқанын тексеріп қылдап қарай баштады тигилердин снайпер мергени кайсыл жерде жашынып жатканын аныктай албай койду ал эми бери жактагы караандар улам жакындап келе беришти анча бийик эмес бадалдын кыймылдап кеткенин байкады ошол эле бадалдын мылтыктын учунун сороюп чыгып келатканын даана көрдү кыраакы көзү алдабайт болуучу дал ошол мылтыктын үстүрөөк жагын мээлеп туруп акырын машаны басып койду тарс эткен үн чыгып бадалдын арасы бир козголуп алып дымып калды абдысалам ұшынша жашка келгені, мээлегени жаздым атып көргеніміз. Тегілердің снайпері тигилердин снайпери түн шығанын жүрегі менен сезди Бері қарай көтөрүлүп келатқандар, жүз ұғадамдай жақындап келіп келіп қалышты. Мұндан бері жақындатуға жакындатууга болбойт үші. Мейлі, өз убалдары өздөрүнө мен бір ғанча жолы ескерту бердім. абдысалам өзүнчө сүйлөнө мылтығын қайрадан оқтай, алдыда келе жатқанын жер сөздүр атты дагы бир караан өтө ылдамдык менен биринчи таштан экинчи ташка жүгүрдү эле үлгүрө алган жок ташты кучактаган боюнча жыгылды мына башталды эми өтө сак болбосок чилдей терет бирден закир балдарына эскертүү берип өттү эртеден бери жанталаша кумурскадай жыбырашып жогору карай жылып келатышкан караандар дымып калышты бир аздан кийин бирөөсү эмне болуп атат деп таштын арасынан акырын башын көтөрүп карады эле жогору жактан тарс эткен үн чыгып тумшугу менен жер сүзгөн боюнча былқылдабай қалды көп өтпөй анын ок ойылған оюлган сызылған сызылган кан баштады ошондон кийин гана баардыгы эстерине келише ордуларынан былк этпей таштай катып калышты бардыгы тең ордуларынан козголгондон коркуп турушту убакыттын өтүп жатканын сезген закир убакытты дагы созгусу келди далдоо жерден башын чыгарбай жогору жакка болгон күчү менен кыйкырып кирди абды мени угуп атасыңбы уксаң мындай сен баары бир бизден кутулуп кете албайсың андан көрө дабай, жакшылыкча сүйлөшөлү сен бизге каршылык көрсөткөнүңдү токтот а биз сенин өмүрүңө гарантия беребиз ушунча жыл бою бизге иштеп келдиң сенин эмгегиңди да баалайбыз албетте биз сага бир эле шарт коебуз эгер ошол шартты аткарсаң биз сага жамандык жасабайбыз сен жакшы мен жакшы ажырашып кетебиз угуп атасыңбы абды биздин шарт бул алдағы бізден алған алтындарды қайырып бер ал эми бооланган акчалар болуптур өзүңө буюрсун ошол акчаларың менен эле өмүр бою жашап өтсөң болот биздин сенден өтүнүчүбүз эле ошол уютма алтындарды кайрып бер болду биз сага тийишпейбиз кайра артыбызга кайтабыз сени өз жайыңа коебуз угуп жатасыңбы абды өйдө жак тымтырс эч кандай жооп болгон жок закир төмөн жактагы бадалдын арасында жашынып жаткан өздөрү жалдап алып келишкен снайпер жигитке үмүт менен карап коюп атты абды менин сөзүмдү угуп атасыңбы ушунча жыл бою чогуу иштешип келдик бири бирибизге жамандык жасаган жокпуз тескерисинче көмөк көрсөтүшүп коргоп бир чөйчөктөн тамак ичип келдик менин сунушум ушул жакшы боюнча эле калалы жакшы мамиледе эле ажырашалы биздин сага жамандык ниетибиз жок болгон алтындарыбызды эле кайрып бер болду кайра кетебиз жогору жактан эт жооп болбоду атүгүл тирүүлүктүн белгиси билинбейт эртеден бери мен бабырап сүйлөп атканда тиги лебак дэле кетип калдыбы деп ойлоп шарт ордунан козголо бергенде жогору жактан тарс эткен мылтыктын үнү чыгып башындагы кепкасы учуп кетти акырын эңкейип кепканын алдыдагы сөөмөйү баткан тешикти көрүп башын чайкап койду ишенген кожоң суу какса алды артыңа тал карма дегендей төмөн жактагы өзүнөн ишенген снайпери былк этпей дымып жатканын көрүп ого бетер айласы куруп атты эмне ал коркоктук кылып атабы андай коркок боло турган болсо анда аны эмнеге алыстан атайын жалдап келдик же ал кандайдыр бир моментти кырдаалды күтүп атабы закир улам улам төмөн жактагы бадалдардын арасын карап бир нерседен үмүттөнүп атты өзүнүн ишенген кожосунун эбактай эле о дүйнөгө кетип жан тастим болгонун билген да туйган да жок соболчтар десе Ақыр таушқан екен да мені. эми бұлар өлтіріп тынмайын қайра қайтышпайды. Бұл жерде екі гана жол қалды. же алар менің көзімді куртушу керек же мен аларды жоқ кылышым керек Бұларды жок кылмайын баары бир тигил жакка өтүп кете албайм болбосо артымдан ээрчип кошо баршат, же болбосо уақыт өткенден кейін іздеп табышат ушунча чаралықтан бері артымдан издеп кууп келишкенден кейін, баары мен мени жайыма Та так эмне қылсам? аңгыча күтүлбөгөн жерден жогору жактан вертолет пайда болду да абдысаламды карай автомат огун мөндүрдөй жаадырып аткылап кирди ар жакта турган чоң ташка араң жашынып үлгүрдү бирок баары бир мөндүрдөй жааган октордун бирөөсү жамбашын чырпып өттү шымы былчылдап ным болуп кан сыртка тээп чыкты ушуну эле күтүп тургансышып төмөн жактагылар да автоматтары менен тынымсыз аткылаша жогору карай өтө тездик менен көтөрүлүп чыга башташты кыймылдаган сайын жамбашынан кан агып жатты жогору жактан вертолеттогулар канды убактылуу токтотуш үчүн чүпүрөк менен таңып алганга таптакыр мүмкүнчүлүк бербей аткылап туруп алышты таштан башын көтөрсө эле аткылап калат татыратып калат бер жагынан абдысалам каяк жакка жашынса ошол жагына чыгып аткылап айласын кетирип жүдөтүп жиберди бир кезде мергендин жаалы кайнап чыкты кырдаалды күтіп тұрды да вертолет айланып маңдайынан шыға қалғанда қолындағы снайпер мылтыгы менен алдыдагы учкучун чекеге атты дароо эле вертолет қалдылақтай бир орнында чимирилип айлана баштады бір кезде өзінен анча алыс емес жердеги асканы куйругу менен өтті арты сынған вертолет өзінің тең салмағын кармана албай төмен қарай құлады арадан бир эки мүнөт уақыт өтпөй төмен жақтағы вертолеттун түтіні көк жалын боло өйде көтерілді сооп болот силерге ошол керек болуучу абдысалам колу менен чекесин аарчына ызырына түкүрүнүп алды анан мылтыгын октоп төмөн жакка көз жүгүрттү төмөн жактагылар дээрлик элүү кадамдай жакын келип калышыптыр эң алдыда эркечтей болуп жол баштап келатканын чекеге атты оң кочук аттырды анын артынан келаткандардын баары дароо жерге жалп этип жабышышты атышуу токтоп бир азга айлана тымтырс боло калды тымтырстыкты абдысаламға отуз қадамдай жақын келіп қалған кеше бузду ал автоматы менен абдысалам жатқан жақты туштап тыным алдырбай аткылап кирди көп чекеге оқ жеп кетті. Бұл бул кейін кийин қайра кайра төмөн карай кача башташты абдысаламга жакшы кырдаал түзүлдү жанталаша төмен қарай ылдамдық менен түшүп оң экөөсүн оңкочок аттырды калгандары кайрадан ташка далдааланышты абдысалам шашқан жоқ баштыгындагы футболкасын алып чыгып бычак менен тең экиге бөлүп айрыды да канап жаткан жамбашын таңып алды андан соң төмөн жакка көз жүгүрттү артка чегинип баратышкандар бат эле жүз кадамдай төмөн түшүп кетишиптир шашпай мылтыгын октоп алып башы кылтыйганын эле ыргыта ата берди акырында закирди кошкондо үчөө гана калды алар бир топ эле төмөн жүз элүү кадамдай түшүп кетишиптир абдысалам ушунча болуп атканын жаза кетирчү эмес бадалдан бадалға таштан ташка чуркап жашынып баратқандардың бирөөсү жерге тумшугу менен сайла ошол бойдон турган жок экөөсү гана калды экөө тең кыймылдаса эле окко кабылышаарын сезип турушту анан боорлору менен төмөн карай жылмыша сойлоп жөнөштү абдысалам шашкан жок чөнтөгүнөн тамекисин алып чыкты да ширеңке менен күйгүзүп түтүнүн жай үйлөп төмөн жактагы караандарга кыраакы көз салып турду сойлоп баратқандардың бирөөсүнүн далысы көріні түштү снайпер мылтықтың оғы дал эле ошол далысына жауыша түштү башы қайқылай бергенде екінші оқ чекесін ойып кетті. Жалғыз ғана закир қалған. Алап абдысаламдын атқанынан жазбаған, көзгө атар мерген жақшы жақсы білгендіктен қоулық қылып, қылып улам ойдың жерге түшіп, ақырын төмен қарай жылып кетип баратты жарым сааттай уақыт аралығында дептеп ақырын сойлоп отырып те төмен жақтағы жолға жетті. тигиге көрүнбөөгө аракет кыла машиненин ары жагына өтүп алды арткы эшигин ачып ичине кирди да машинесин от алдырды бирок айдаганга үлгүрө алган жок те жогору жак менен ойдун дагы аралыгы бир топ алыс болсо да мергенчинин огу баары бир аны таап алды машиненин айнеги уюла түштү да аны менен удаа закирдин чекесинен кан жайыла рулду кучактаган боюнча жатып калды автомат мылтыктардын үндөрү кокту тоолорду жаңыртып ызы чуу болуп атышты эле заматта кайрадан айлана тунжурай жымжырт боло түштү тоо шоокуму мурунку калыбына келди те төмөн жактан суунун шаркырап аккан добушу тоо куштарынын сайрашы жогорку жактан соккон сыдырым шамал бул жерге эч нерсе болуп өтпөгөндөй тойлуп турду ойдуңда кулаган вертолет али да болсо кара түтүнүн асманга көтөрө бир эсе жалбырттап бир эсе басаңдай темирлери да күйүп жатты асманда жай каалгыйп учкан чоң бүркүт пайда болып, бир ордында тегеренип айланып баштады ызы чуудан чочулап ийиндерине кирип кетишкен суурлар қайрадан ақырындап ийиндеринен баштарын чыгара бирден экиден сыртқа чыгып чөптөрдү искей балдары бірі бири менен алышып ойногонго өтүштү абдысалам бир ордынан бұл кеткен жоқ, өлүү же тирүүсү билинбейт анча чоң эмес дөөчөнүн башына чыккан чоң суур тикесинен тура жақын жерде коркунучтуу душман бар экенин сезе чөндөлөйлөрүнө ийинден алыска кетпөөлөрүн эскерте кез кез аңқыштап коюп атты бир жерди теше тиктеген өткөн турмушун эстеп келечегин элестетип жатты менин эми кимге керегим бар төмөндө өлүп жатышкан акмактардын бал тилине азгырылып мына эми өз элиме өзүм батпай жериме да батпай бир туугандарыма да батпай баарына душман болуп ээн талаада калдым мына кол сунсаң эле бедел ашуусунун нары жагы кытай үч турфан ак суу акчый карачый ал жакта да кыргыздар уйгурлар жашашат бирок ушунча байлыгым менен ал жакка бата аламбы чек арадан өтүп кете аламбы тигил үзөнгү кууш ашуусу аркылуу өтсөм эмне болот мобул эки жердеги жарактарым менен баары бир ал жакка деле өтө албайм кыймылдайын деди эле жанбашы чыдатпай оорутуп басууга мүмкүнчүлүк бербей койду кайрадан таштын үстүнө олтура кетти жок мынча байлыкты чет өлкөгө алып кетип ал жакта жашоонун мага эмне зарылчылыгы бар өз элинен өз жеринен качкан бул адамдык сапаттан ыймандан акыл эсинен кеткендик бирок өкүнүчтүүсү артка кайтканга да болбойт жер жерлерде милициялардын баардыгы мага розыск жарыялап жүрүшөт алдыны көздөй кадам таштоо чет өлкөдө жашоо мен үчүн анча маанисиз ушунча жашка келгени мен элиме эмне пайдалуу иш жасадым еч нерсе только заказ менен белгилүү инсандарды өлтүрүп аттым араларында күнөөлүүлөр да күнөөсүздөр да бар мен аларды ылгабадым колум канга чыланды тырнактай да аео сезим болгон жок аялын жесир балдарын жетим калтырдым элге жасаган жакшылыгым ушулбу байлыкка акчага азгырылдым тиги сурлардын арам оюна алдандым жасаган заказдарын аткардым башымды баңгизаттай айлантыштык го қарапайымдығымды карапайымдыгымды ишеэнчектигимди пайдаланышты мына эми кайра өзүмдүн көзүмдү тазаламак болушуп куугунтукка қалышты мен азыр ешкімге керегім жоқ адаммын ал артында асынып жүрген баштығын чечип алды дагы алдына қойды бир аз үнсүз аны тіктеп тұрған соң ақырын сыдырмасын сыдырып ачып ичинен атайын ұзыннан төрт бурч болып қойылған ұйытылған алтындарды алып шығып, алдына таштын үстіне тизе баштады он таза алтындар болучу күнгө чагылышып жалт жулт этип көздүн жоосун ала жалтырап турган сары түстөгү алтындардан көзүн албай көпкө көп тиктеп турду буларды өз элимден өз жеримден чет өлкөгө ташып мени кайсыл кудайым урду кытайлыктарды байытайын дедимби буларды тигилердин чек арачыларын эле тонотуп алдырып жиберем булар жөн алтындар эмес эчеэн адамдардын өмүрүн алган кандуу алтындар эгер ушул боюнча дагы эле эл араласа дагы канча адамдын өмүрүн алат ким билет силер адам баласынын башын айлантып өмүрүн алгандан башка пайдаңар жок уютулган алтындарды четинен алды да те төмөн жактагы шаркырап агып жаткан сууну көздөй акырын шашпастан бирден ыргыта баштады күр шарэте ак көбүгүн чачыратып чымынып аткан агын суу курсагы ач аждаардай өзүнө ыргытылган алтындарды сугалактык менен шап эте жутуп дароо сиңирип ала қойып атты шашпай өзі өзі өзү сүйлөшө бирден ыргытып олтуруп баардыгын ыргытып бүттү азмас күбүй аз мас сүді Түмін жақты бір пасқа қарап тұрған соң сумкасынын ішіне қолын суна бооланган америка долларларын бирден алып шығып, саамға ойлын тұрды да аны дагы сууга ыргытты алып шықты. Бетінде Америкалықтардың атақты инсаны Вашингтондың сүрөтүнө үңіле қарап өзүнчө жылмайып қойды. Қанша адамның өмірін алдыңар сілер? Сілер жөн ақша эмессиңер адам өмірін алған қанды акчасыңар баалуу акча болсоңор азыр мен үшін барқы жоқ кагазсыңар Көңіл қош аны да суға ыргытып ар бир бооланган ақшасының бір өселе миң доллардан болуучу бирден ыргытып олтуруп тажады окшойт бооланган боосун чечип таштап сапырып ыргыта баштады күзгү дарактардын жалбырактарындай сапырылган акчалар те жогору жактан жай каалгып ойкуп кайгып учуп келип төмөн жакка түшсө кээси суунун агымына кошула кээси суудан качкандай тэ алыс кургак жерге барып конуп калып атышты кээ бирлер болсо сууга да жетпей жерге да конбой анча бийик эмес бадалдарга илинип ошол боюнча салаңдап туруп калууда қой бұл кандуу акчалар қолына да тиіп калышы мүмкін аннан көрө түп орды менен жоқ кылайын деп ал чөнтөгүнөн тамеки күйгүзгүчүн алып чыкты да ортодо додо болуп үйүлүп турган акчаларына от коймой болду демейди бир басканда эле чырт этип күйүп кетчү оттугу акчаларды айгандай учкунун чыгара күйбөй атты баскычын кайра кайра баскылап убараланып жатып эптеп күйгүзүп алды да үйүлгөн акчаларына от койду от уламға тулап күйген сайын анын жылуулугуна қолын тосо өзүнчө сүйлөнө берди күйгүлө жалбырттап силер деген далай адамдарды күйгүзүп өмүрүн алгансыңар силер эми акча эмессиңер мен үчүн жөн гана кагазсыңар анын сөзүн түшүнгөндөй от ого бетер жалбырттады күн жогору көтөрүлүп ысыган сайын чегирткелерге жан кирип чыртылдап тоо куштары сайрап ага суунун шаркыраганы кошулуп өзүнчө симфония берип турду Асмандағы каалгып учуп жүрген бүркіт төмендегі көрініштен тажагандай қайдадыр учуп кетті. абдысамат ар бир акчанын аяғына чейін күйіп бүтіп, күлі қалғанша қарап тұрды. башын буруп баштықты өзүнө үңүлдү анын ичинде эмнелер бар эмнелер қалды кызыккан деле жоқ. Ақырын алды да суға ыргытып жиберди Емкі кезек үстінде дүрбісі бар снайпер мылтыгына келді. аны ақырын қолына қармап тұрды да өзүнчө күбүрөнүп қойды. сен да канчалаган адамдардын өлүмүнө кириптер болдуң сен тирүү жандыктардын өмүрүн алыш үчүн гана жаралган нерсесиң башка эч нерсеге пайдаң жок эми сен мындан ары эч бир адамдын эч бир жан жаныбардын жанын ала албайсың тигил төмөн жактагы өлүп жаткандар эң акыркылар болууга тийиш мындан ары мага болгон кызматың токтойт сага рахмат деп да айтууга оозум барбайт адам өмүрүн кыйгандан башка эчтеке кызмат кылган жоксуң чоң аталарымдай болып бүтүндөй бир айылды баккан болсоң сага ыраазычылыгымды билдирет элем эми сен эч кимге кереги жоксуң сенин да милдетиң менен кызматың ушуну менен бүтүшү керек болду жетишет кан агызганың акырын өйдө тура өзүнөн анча алыс эмес турган чоң ташка аны болгон күчү менен шилтеп калды биринчи шилтегенде эле жыгач кундактары үчкө бөлүнүп үстүндөгү дүрбүсү быркырап сынып кетти ал өзүнчө сүйлөнө да берди мылтыкты ташка чапкылай да берди жедеп чарчаганда таш талканы чыгып мыйрыйган стволду бир карап алып таштын үстүнө отура кетти чөнтөгүнөн тамеки алып чыгып тартты аны түбүнө чейин тартып бүткөн соң ордунан туруп темири калган өзүнүн жакшы көргөн мылтыгынын бир эки айлантып туруп төмөн жактагы сууга ыргытып жиберди эми кезек мага келди башын жогору көтөрө ал эч булуту жок чайыттай ачылып турган көпкөк асманды карап койду мени кечире алсаң кечир кудайым чоң күнөөгө баттым нечендеген бейкүнөө адамдардын өлүмүнө кириптер болдум далайлардын көз жашын агызып убалына калдым чоң чиновниктердин балтилдерине азгырылдым алдандым алардын өлтүр деген адамдарынын бирин да калтырбай өлтүрүп бердим акчага кызыгып адам өмүрүн кыйдым душманды өлтүрбөй өз жеримдеги өз элимди өлтүрдүм колдорум канга чыланды алар менин аңкоолугумду ишээнчектигимди пайдаланышты акыры өздөрү да тигинтип о дүйнөгө сапар тартышты Менің көзімді тазалайбыз деп жанталашып атышып өздерінің жандары тынчыды емі менің дағы бұл дүниеде жашоого ақым жоқ. Тегіл жер жуткурлар болбосо мені бал тілдеріне салып азғырышпаса, алдашпаса өзімдің киндик қан тамған жерімде, жерімде, абасы таза айылымда тоғыл орымда ең еркін жашап еч кимге зыяным жок өмүр сүрө бербейт белем бейкүнөө адамдарды өлтүрбөй жакшылык гана жасабайт белем көсөөнүн акылы түштөн кийин кирет дегендей эми араң гана бир нерсени түшүнүп алдынганымды сезип атпаймынбы жоо кеткенден кийин кылычыңды ташка чапмак турсун башка чапсаң да эми эч нерсе кыла мен бұл дүйнөдө жашоого акым жок тозоктун жалбырттаган отуна чыркырап куйкалансам дагы мен ошого татыктуумун акылуумун кечир кечир кудайым мени кечиргиле элим абаңдан дем алып суыңдан ичип азығыңдан азыктанган туулган жерим кечир мени мен силерге татыксызмын баардыгыңар кечиргиле ал бийик жардын башына чыгып келди да асманды қарап, бир аз сүйлөнүп турган соң мойнына чоң таш байлап төмөн карай боюн таштады ажыдаардай алкынып чамынган суу аны бир лап этип жутуп алды да өзүнө сиңирип кетти күрүлдөгөн тоо суусунун үнү бир далай жерге угулуп тоо куштары эч нерсе болбогондой адеттеринче сайраша суурлар дөңгө чыгып бири менен бири тикесинен туруп алып асылышып ойношо күтүлбөгөн ызы чуудан үркүп кетишкен кийиктер кайта кайтып келишип тоонун көк шибер тулаң чөбүнө ээн эркин жайылыша жашоо улана берди бир нукка түшүп алып жай кылдырап келаткан турмушунда күтүлбөгөндөй бурулуш болуп кетерин абдысалам салам уктаса да түшүнө кирбеген шығар. Қылымдап тоо мекендеген анча чоң эмес айыл ичинде союз чачырагандан бері мамлекет саясатынан алдығанша оғылақ болышқан, болушкан күнүмдүк көр тирилик менен алпурушкан карапайым менен чоғы өз күнүн көріп жаткан болучу карапайым жашоосун кулк мүнөзүн өзгөрткөн балакеттин баары бор бордон жайлоого ес алуға келішкен чиновниктерден башталбады анда салам 25ке ошол жылы жаңғана толгон ошол жайда жайлоонун чөбү адатта болуп көрбөгөндөй жакшы чыкты Дегеле ошол жылкыдай коюу дагы бийик дагы болуп дагы мынчалык өскөн эмес уруктаарын те жогору жактан шамал учуруп келгенби демейде чыкпаган гүлдөр пайда болду атасы карагул айылдын мыкты мергенчиси болуп тэ согуш мезгилинде тоодон аркар кулжа кийик атып келип чакан айылын багып турчу дешет замандаштары алтымыш төртүнчү жылдары жаан жаап жаткан мезгилде кийикке чыгып чагылган тийип каза болуптур ошол мезгил абдысалам жаңы гана төрөлүп алты айлык кез экен бир жашка чыга электе баласын кайындарына калтырып энеси төркүндөрүнө кетип калган ошол боюнча бир да жолу кайрылып келбептир баласына уккан ушакка караганда өзүнүн эле айылындагы жаш жигитке күйөөгө чыгып кеткен имиш абдысалам таякесінің қолында чоң ойып, өсті. өсті. Таякесі чабан болу иштегендиктен балтыр әле малға арылашып чоң ойды. атасынын жолын жолдоп мергенші болып тоо аралап Кейін Кейін союз Чачырағаны мамлекетке тиешелүү төрт малдағы айланып айрым қол колдоруна малды өз қарамағына менчикке айлантып алышты Таякесі жунуштун өлүшүнө анча делеп көп мал тийген жоқ. болгону он кой эки жылкы тийди андан сырткары үч саан ую бар болучу колдогу мал азайганы абдысалам үчүн жеңилдей эле түштү жай мезгилинде жылда жайлоого чыгышчу эле малдар менчикке айланып азайгандан бери чыкпай калышты малы көптөргө эле кошуп жиберишчү болду акысына абдысамат ошол кишинин малын жайды жайлата кайтарып берет канындабы же дээриндеби айылда жүргөнчө тоодо жайлоодо мал жайып жүргөндү жакшы көрчү баарынан көп малға ээлик болгон совхоздун мурунку директору туткубай болду чарба малы менчикке айланганда анын эки жүздөй кою жыйырмадай жылкысы он бештей ую бар болучу жылда жай мезгилинде самат ошонун малын багып жайлоодо жүрөт күзүндө айылга түшүп келип келээрки жайга чейин таякеси жунуштун малын каралашат көп сүйлөбөгөн ишке элпек өз жанын тың караган бул жигит карапайым эл арасында көп билинчү эмес ошол жылы абдысаламдын атасынан калган билинбеген өнөрү бар экени көпчүлүккө маалым болду адаттагыдай эле жайлоодо туткабайдын малын багып таң атпай койлорун тоо кыялап жайып кеткен жылда жайлоого чыкканда туткабай эки боз үй бир чатыр тикчү көп жыл чарбанын директору болуп жүргөндүктөн жайлоонун эң жакшы жерин өз менчигине айлантып алган анын жайытына башка малдар жайылчу эмес те тоо башына чыгып алып дүрбү менен төмөн жакты карап турган абдысалам кожоюнунун үйүнө чет элдик үч машине келип токтогонун көрдү жайдын саратан мезгилинде анын конушуна көптөгөн коноктор келишчү өзгөчө борбордун тэ илгери жогорку окуу жайында чогуу окушкан достору группалаштары курсташтары келип эс алып кетишчү баардыгы тең жакшы кызматта иштешкендиктен жайлоого атайын чет элдик жип машинелер менен келишчү эки үч күн ичип жеп сайраңдашып мергенчиликке чыгышып анан кетишчү кээде бир жумадай кармалышып баш көтөрүшпөй арак кымыз ичишип эки күндүн биринде козу сойдуруп жеп анан кайтышчу алар келишкени абдысаламга күч келчү күндө бошогон бөтөлкөлөрдү чогултуп козу союп эт бышырып кымыз сунуп чиновниктерге арак куюп берип атып тажап кетчү алар кетишкенден кийин кадимкидей оор жүктү алып ыргыткандай жеңилдей түшчү баягылар дагы келиштиби аларды жактырбагандай дүрбү менен карап турду жети сегиздей киши окшойт так же андан көппү канча адам экенин алыстан жакшы санай албай койду күн уясына жашына баштаганда адиетинче койлорду атайын жасалган мал короого айдап түшчү келген меймандар бакылдап бир топ кызып калышыптыр карапайым кийинген жаш жигитке койчуга анча деле маани беришкен жок казан эки жерге асылыптыр биринде жаш козунун эти экинчисинде куурдак малды түгөлдөп бүтүп короонун сыртынан бекітіп ет пышырып жатқандарға жардамдашканы бери басты қызып қалған немелер алыс жерге бөтөлке қойып, өздерінше мелдеше екі мылтық менен бут жатышып жатышыптыр Бұлар кимдер экен ет эт жатқан жаткан кошуна баласынан сұрай кетті. билбейм калаадан келишиптир туткобай байкенің досы дейді қо? министр болуп иштейт экен канчо болуп келишти билбейм жети сегиздей бар окшойт аялдарын кошкондо алардын бардыгынын тең аялдары ушунчалык жашпы биз теңдүү немелер го ээ мен анысын кайдан билейин иши кылып чогуу келишти чоң кызматта иштегендердин бардыгынын аялдары жаш болот да албетте менимче булардын эки үчтөн аялы бар болуш керек а балким ойношторудур тигил көзүнүн кыйыгы менен абды саламды карап кытмыр күлүп койду аңгыча кожоюндун аялы бери жакты карап кыйкырып калды эй абды аны ташта андан көрө кел бул койду союшуп жибер аны тигил өз эле бышырат эбак мууздалып териси сыйрылган койду ары жақтан бычак ала коюп жиликтеп кирди жақшы жакшы чыгаргыла уят болбойлу шаардан келгендерге туткабайдын аялы бүбүкан чебелектей ары бери жүгүрө кызмат кылгандарга буйрук берип жүрдү э ошолор жиликтер кандай чыкканын билет Аларға жеңе аларга эт болсо эле болду этти жиликтеп жаткан кайниси бекболот өзүнчө күңгүрөнүп койду ошентсе да уят абдысалам өздөрүнүн обучорок жерде ары жакка бөтөлкө коюп алып бута атып жаткандарга көз кырын жиберди бардыгы тең кызуу ичкиликтин таасириби же чын эле атканды билишпейби айтор эртеден бери аткылашып бутага тийгизе албай жатышты бирөөсү ордунан козголду силер ата албай жатасыңарбы азыр мен аны ыргыт атам тигил мылтыкты алып келейинчи кайсыл тигил үстүндө дүрбүсү бар снайпер мылтыктыбы аны менен мен деле Емне бар экен аға қаршы шықты. чыкты кыйын болсоң андан көрө мобул мылтыктар менен атам эле эмнеси бар ал жақшылап мээлеп жатып эки үч жолу оқ шығарып тегіз албай қойды. беркилер анын жорығына күліп жатышты эмне жалдырап қалдың. кел муну жиликтеш Бек болот тегене колго какты аларды эмне кыласың андан көрө буларды ылдам ылдам жиликтеп жиберели ошол маалда боз үйдөн чыккан абды саламға кайрылды эй абды бери кел тигил чатырга кирип бир бөтөлкө арак алып чык дагы загускасү менен тигилерге алып бар чатырга кирген абдысалам оозу қалды. калды ичинде эки жашик арақ үч жашик пиво андан сырткары суусундуктардын түрлері жайнап туруптур Бұларды ким алып келди туткубай байкеби же тигилер өздөрү менен кошо ала келиштиби ары жакта помидор бадыран, жүзүм алмалар да туруптур ушул жылдын эсебинен жүзүм жеп көрө элек ырымдап андан эки үчтү үзүп алды да көзүн жума өзінің каалоосун айта ақырын ооз дейді жашылча жемишти ішінен өзүнө тілек айтып тұрып ооз дейсе ойлығын тілегі ішке ашат дегенде угуп жүрчү андан соң бир бөтөлкөнү жашиктен алды да қайра сыртқа шықты анча чоң эмес тегерек столдун үстүндөгү бузулган бөтөлкөдөгү арак түгін элек экен анысына карабай мұны да бузуп бош стакандарға куюштурду Аға көңіл бөлгөн деле эч жоқ болгон жок баарынын эси дарты эле өздөрүнөн алтымыш жетимиш кадам алысыраак жерде турган бош бөтөлкөлөрдө сен тийгизе албай калдыңбы келе <laughs> мылтыкты мен азыр аны өзүм ыргытатам курсагы салаңдап турган элүүдөн өтүп калган киши мылтыкты алдыда октоп туруп тизелей калып бөтөлкөнү көпкө мээледи бир кезде тарс эткен үн чыгып баардыгы алды жакты карашты ок бөтөлкөгө тийбептир бери жактагылар аны шылдыңдап Қат қырып қалышты. жок бұл болбойт мен кыймылдап жібердім. Қайратам. атам алиги киши көшөөкөрлөнө мылтықты қайра октоду Емі тизелебей көк чөпкө көмкөрөсүнөн жатты да мылтыкты ташка такап бөтөлкөнү көпкө мейледі. Ақырын машаны демалбай тұрып бас басты эле бір бир бөтөлкөгө тегіз алған жок ошондо да тигилерге мойын сунгусу келбей Біраз аз алайын андан кейін атам деп жанындағы мылтық кармап тұрғанға қайрылды кыйын болсоң сен атчы тигиниси да шашпай мылтығын оқтоп тізелеп отура қалды да көпкө мээлеп туруп анша чоң емес дөөчөдө тұрған бөтөлкөнү сындыратты ой молодец эми андан нарыраак дагы бир бөтөлкө коелу ошону атчы атам эле эмнеси бар экен бирөөсү жанында турган абдысаламга кайрылды тур иним могул бөтөлкөнү алып туруп коюп келген тигил жакка чурка абдысалам ок тийип сынган бөтөлкөнүн жанына барды жарымысы сынып жарымысы қалыптыр. андан дары жаққа қой. Тегіл жақтағылар жактагылар жатышты тигил дөңсөгі. и и ошол жерге Тегілер көрсеткен дөңсөгі бөтіл көні жақшылап текесінен қойып қойды да қайра бері қайтып келді. аны көріп қалған бөбіқан ақырын чырт одыраңдай одыраңдай кетті. э аларды не кыласың бар тегіл жіліктенген боз ташы терінің үстінде жайылып тұрған еттерді чараға салып боз үйдің ішіне алып керді. атайын сырттан келген қонақтар үчүн тигилгендиктен бұл боз үйге көп киришчү эмес сырты кооздолуп жасалған чоң ақ боз үйдүн ичи да жаңғы шырдақ, ала киіздерге төшөлүп туш киіздер тағылып, атайын қырғызша жасалғанған. ичи кенен жарық. сырттан меймандар келсе, төзеле эле боз үйге киргизишет байкабай кіріп барып төрде отурушкан жаш сулуу қыздарды көріп, кичине сүрдүнө түштү бардыгы тең ак жуумал кийген кийимдери шаардыктардыкындай боз үйдүн ичиндеги дасторкон да жакшы жасалыптыр татынакай сулуу келиндердин үстүнө кирип келгендиктен өзүн оңтойсуз сезе чарадагы эттерди берки бурчка кое коюп кайра чыкканча шашты мен эттерди ошол жакка алып бар дедимби тигил боз үйгө алып барбайсыңбы конокторго көргөзмө кылгансып алып барбай бүбүкан абдысаламдын жоругуна жини келеп одураңдап кое берди бар аны алып чыгып кайра тигил боз үйгө алып бар келіндердің үстіне қайра киргенден тартына бир аз шар кіріп чарадагы еттерді көтерді да екі жаққа көңүл бөлбөстөн сыртқа шығып кетті бери жақтағылар али да болсо бөтөлкөгө тийгизе алышпай аткылап атышыптыр сүйлөгөн сөздөрүнө караганда сыягы мелдеше кетишсе керек қанчалық аткылашканы менен бар бир тийгизе алышкан жоқ бир кезде бир нерсе эсине түшкөндөй туткабай абдсаламды өзүнө ал ет бышырганга жардам берішіп казандын тегерегинде жүрген болучу Барын таштап тару өле кожоюнуна жетіп келди Бер жақын кел анан жанындагыларга таныштыра кетті. мунун атасы биздин чөлкөмгө атағы чыккан чоң мергенчи болгон кийик уулап жүрүп тоодон чаылган тээп каза болбодубу чоң атасы да мергенчи болгон дейт бул жигит дагы мылтыкты жакшы эле атат экен муну бир эки жолу байкап тигини бардыгы жүдөө кийинген кара торусунан келген тартынчаак жигитти қарап қалышты. ким білет? атасы чоң аталары мерген болсо бул да мерген чыгаар баары бир қанда болот да ар жактагы бирөөсү колундагы мылтыкты ага карматты кана ата бабаларың мергенчи болсо тетигил бөтөлкөнү атып көрчү Мен уятка калтырбай ат эми туткабай да тигини коштоп абдысалам мындай мылтықты қолына қармап көрбөгөндүктөн бир қызға кызга тұрды анан те обочороок жерде тұрған бөтөлкөгө көз жиберди Мылтықта оқ бар екенін тексеріп көрген соң мээлебей тұрып еле бөтөлкөгө жақты туштап машаны басып жіберді тарс еткен үн чыга аны менен кошо дөбөдө турган бөтөлкө да быркырап кетти о э молодец чын эле кыйнатат ко бер жактагылар аны мактай кол чапкылап жиберишти туткабай дагы ага ыраазы боло мактап койду атасы да көзгө атар мергенчи болчу кийиктерди атканынан жазчу эмес илгери каат жылдарда кургакчылык болуп элдер кыйналып турган маалда карышкырлар көбөйүп айылга чейин кирип келишкен да мен анда бала кезим болучу коноктон келатышкан бир үй бүлөнү жара тартып тытмалап кетишкен ошондо карышкырларга жинденген ушунун атасы эки үч мергенчини алып атайын тоого барып ургаачы карышкырларча бөрүлөрдүн баарын өзүнө улып чакырып карышкырлардын баарын улып үн алышып ага жакын келишкен соң атына шап не коюп жабыла качышкан үйүр топту бирден терип чкырыптыр ат үстүндө чаап баратып качып бараткан карышкырларды ыргыта атып жүрүп аны көрүшкөн берги мергенчилер таң айтып атышпайбы ошол үйүр топтун бирин дагы куткарбаптыр айылга келип ондон ашык карышкырлардын өлүгүн тизип койгонун мен өз көзүм менен көргөм ошондон кийин карышкырлар да айылга жолобой калышкан мунун атасы ушундай кыйын мергенчи болчу бул бир эле окуясы бар эми оокатыңды кыла бер тыякка барып абдысалам жаңы эле жөнөй бергенде тигилер аны токтотуп калышты э кое турсаң жигит жигит шашпай тур дагы сынап көрөлүчү тигил бөтөлкөнү чындап эле аттыбы же кокусунан болдубу бирөөсү жерде бошогон бөтөлкөнү алды дагы тигил дөбөчөгө коюп кел деп бери жактагы буларды карап турган жаш жигитти жөнөттү ал дөбөгө барып бөтөлкөнү мұрдағыдай кылып тикесинен қойып қайра келген соң бардыгы абдысаламды сынай қарашты. қана атып көрчү абдысалам біразға азга теше тиктей да турду да бір туруп атып салды беркелер дағы қол шапқылап жиберишти сенде бар экен жигит өнөр арбы мээлебей тұрып атып жатқан конечно атасының қаны бар да көпчүлүгү ага кызыгып калышты мылтыкты октоп кайра карматышты бөтөлкөнү андан даары кылып атып көрші бош бөтөлкө жүз қадамдай ар жаққа барып дөбөчөгө қойылып келген соң абдысаламды жабыла қарап турушту ал бөтөлкөдөн көз албай тіктеп турду да ошол бойынша мылтықты сунып машаны ақырын ғана басып койду те алыс жердегі бөтөлкө көрінбей қалды, біреусі барып сынықтарын көтеріп келді. ой мынакей сындыр атып таштаптыр эми чындап үшендік мергенчи экениңе ай баса мергенчилигиң боюнча атаңдан ашып түшөсүңбү же ага жетпейсиңби билбейм бі. билбесең анда азыр сынап көрөбүз алиги курсагы салаңдаган кишиси бери жактагы тез тиер баланы жумшады эй ме мобул бош бөтөлкөнү ал дагы те алыс бөтөлкө араң араң эле көрүнгөн жерге коюп кел бөтөлкөнү алган тез тиер тигил киши көрсөткөн жакты көздөй чуркап кетти ал бөтөлкөнү коюп келгенче келгиле мобул жүз граммдан алып жиберели туткабай тегелерге сунуштады эле бардығы жабылыша тегерек столдогу тамағашқа қайрылышты. Абдысылам арберіне арақ қойып, арак куюп епілдеп, сунуп эпилдеп Тегел жүрді. Тегіл балан бөтөлкө коюп жерден ошол жерге чейін қаралығы канча олды кен, е? кеминде мен қадамдай кадамдай болот го ата аласыңбы иним абдысалам унчукпай ийинин қойды. койду өзі ішіне албай жатат ата албайт дейм Atası, атасы чоң атасы мергенчилерден болсо тийгизет эле болушу керек ай билбейм араң араң эле көрүнөт тегил жер анда эле эмнеге эгер тийгизе алса мага беш жүз доллар бересиңер а эгер тийгизе албаса мен силерге беш доллар берем сүйлөштүкпү эй кое тур эмне үчүн 500 жүз доллар жүз доллар эле кылбайлыбы ай жок беш доллар болуптур үч доллар кылалы акчаны алып эле чыкпайсыңарбы сараңданбай үч жүз доллар жетиштүү эле болот чоң мелдеш болуп атса бир жөн ээ болуптур беш жүз доллар бай эле ошентпейсиңерби анан мелдештикпи мелдештик бери жакта тургандардын экөөсү кол алышып болушкан соң бери жакта тартынып кысылып турган абдысаламга кайрылышты кана жигит эми көрсөтчү болсоң өнөрүңдү көрсөт мени уятка калтырбай эми жакшылап мээлеп ата көр Алиге курсагы салаңдаган киши абдысаламды ат таптагандай ийинге далыга чапкылап сылап койду анда мындай кылбайлыбы бул бай. үч жолу атсын биринчи экинчиси попытка үчүнчүсү чыныгы болсун жок болбойт бир эле жолу атуусу тийиш тийсе тийсин тийбесе силер уттурасыңар кызуу немелер өз ара талашып тартышып атып бир пикирге келишти курсак туусу жеңип кетти окшойт үч жол атканга мүмкүнчүлүк алды мына иним саға үч жолу атканга алып бердім, Емі жақшылап тийгизе көр кереги жоқ, бир эле жолу атам эмне алиги курсактуу киши ага ишенип ишенбей сөз айта тұрып қалды. калды абдысалам шашпай мылтықты токтоду да істерде алыс жерде араң араң эле көрүнүп турган қарап қойды. койду бакылдашып аткандардын бардыгы унчугушпай дымып анын ар бир кыймыл қарап карап Менің менин көзүмдүн зрениясы начар даже бөтөлкөнүн кайсыл жерде турганын көргөн жокмун сен көрүп атасыңбы абдысалам ооба дегендей башын ийкеди анан шашпастан бөтөлкө турган жакты мээледи да маашаны басып қойды. тарс эткен үн тоо жаңырта кайра ақырындап жоголду абдысалам мылтыкты унчукпастан ары жакка коюп салды эмне болгонун беркилер түшүнүшкөн жок тийгиздиңби эмне болду барып көргүлө эки үчөөсү атты миништи да чапкан боюнча кетишти көп өтпөй бөтөлкөнүн быркырап сынган айнектерин алып келишти мынакей тийгизиптир бери жакта утулганы чөнтөгүнөн беш жүз америка долларын алып чыгып курсагы салаңдаган кишиге берди ал өзүнө өзү ыраазы боло акчаларды абдсаламдын колуна карматты ме иним буга сенин эмгегиң бар өмүрү доллар көрбөгөн жигит аны алгысы келген жок мындан көрө кыргыздын акчасын эле беришпейби мунун мага кереги деп ичинен алгысы келбей араң араң алды ордунан тұрып кетейін деді эл кумарга беріліп қалышқан емелер аны кетіргілері келишкен жоқ. қоя тур иним шашпа сен қиын атқыш аткыч ба көзгө атар мергеншісің ғой дагы қандай өнөрүң бар мен алманы көкөлөтө ыргытайын ат ошону алма жеп отырған біреусі бері басып келді. кана мылтыкты мен мобул алманы те алыс жерге туруп алып өйдө ыргытам ошону ал элүү қадамдай ар көздөй басып барды дағы колундагы алмасын тигилерге көрсетіп жогору көтерді да даярсыңбы дегендей абдысаламга қарап қойды. анан болгон күчү менен жоғыры қарай ыргытты эле абдысалам аны атқан жоқ тигил бери басып келді. Емне атқан жоқсың. мунун эмнеси кыйын атыштын аны барды эле ата алат эмне ошончолук эле көзгө ба азыр кое тур эмнени ойлоп тапсак так так тегел бир азга ойлонуп калды а таптым чөнтөгүнүн кандайдыр четелдиктерди монета тыйынынан алып чыкты ушуну колуна кармап өйдө көтөрүп тетигил элүү кадамдай жерде турам кыйын болсоң дал ортосунан теш атып көрчү бардыгы тең ага кызга карашып кумарга берилип кетишти алиги киши элүү кадамдай жерге буту менен арыштап барды да даярсыңбы дегендей тигиге карады салам даярмын деп башын ийкегиледи тигил тыйынды бармак менен сөөмөйүнүн ортосуна кармап туруп колун жогору көтөрдү тыйынды бир аз тиктеп турган соң абдысалам мылтыгы менен бир секундалык убакытта мээлеп туруп машаны дагы басып койду тарс эткен үн чыга электе эле тигил колундагы тыйынын таппай калды анын каякка ыргып кеткенин билбей бардыгы жабылыша көк шибер чөптүн үстүнөн издеп киришти бир кезде тез бала аны таап алды мына таптың мобул беле алиги тыйынды көрсөткөн киши чуркап барып баланын колундагысын алды да таң калганынан башын чайкады э ә, құдай, тообо мұны қарасаң ай дал эле ортосуна тийгиз атыптыр бер жақтағылар да өз ара күбүрөшүп бұл жігіт жигит тубаса мерген турбайбы құдай тааламдын берген белеги да анын үстіне аталары да мергенчи экен канында бар да бұл деген жөн мергенчи емес көзге атаар мергенчи екен бирөөсү төш чөнтөгүнөн калем алып шықты. мен дағы тигил тұрған жерге барып тұрайын. ушуну ата ба абдысалам білбейм дегенде адетінше иінің күйшіп қойды. Бақылдап кызып алышкан немелер мұны ермек қылу алышты Аталат, алат атпаганда Гөрі өз азыр Бұл жолкуда да жанагындай көрініш қайталанды. Оқ қалем сабының дал ортосынан ғиып кетиптир Құмарға берилип алған немелер андан да татаалыраагын кыйыныраагын ойлоп табышты мынакей ширеңкенин башы чий ушуну көр көрчү болсын. Егер эгер көрүнбөсө ата албайсыңбы негизи көрүнбөсө деле божомолдоп дагы атса болот анда ошентип божомолдоп атып көрчү тигил киши элүү кадам жерге барды дагы ширеңкенин чейин алып жогору карай көтөрдү ай ата албайт ко эч нерсе көрүнбөйт ким билет балким тийгизер калемсапты белинен кыя атып жаткандан кийин буга деле тийгизет болушу керек күмөнүм бар азыр көрөбүз да абдысалам тигил жакты көпкө мелтиреп тиктеп турду анан мылтыгын қолына кармап шашпастан бір топқа мейледі қайрадан мылтык үнү тоо бері жақтағылар жактагылар анча қарап қалышты. қолына колуна ширеңкенин қармап кармап кеше киши унчукпастан бері қарай басып келді эмне болду тийдиби бардыгы аны суроолуу жалдырай карап калышты өзүм да билбейм сыягы тийсе керек ширеңкенин чийинин сыныгы колунда кармалып калыптыр мынакей ал колундагы чийидин калдыгын көрсөттү бери жақтағылар таң калыша баштарын шайқашты, бирөөсү жігітке сұрау узатты көрбөсөң да тегіздің. адамда деген сезім болушы керек антпесе тегіз албайсыңар аңгыча үй ээси туткабай конокторуна жаш қозының етінен куурдак даяр тұр. куурдакка киргиле боз үйгө азыр айын момент Дағы бір ойын шоу қызып қалған бирөөсү сөмөйін жогору көтерді сезімдейсің бе? мунун чувствосу күчтүү экен эгер ошончолук эле сезгич болсо дагы бир сынактан өткөрүп көрөлүчү анан киребиз үйгө беркилер дагы эмнени ойлоп таба койду дешип токтоп аны тиктеп калышты адамда күчтүү сезим болуш керек дейт бул жигит анда сезимин текшерип көрөлүчү кара чүпүрөк тапкылачы ары жактан кара чүпүрөктү бат эле таап келип коюшту азыр мобул алманы таңылуу көз менен атасың мен тетигил он кадам жерге турам алманы қолыма қармап жоғары қарай көтөрөм сенин сезимиңди текшерип көрөбүз кызып калган немелер жигитти жүдө түшүп экзамен алгандай эле кыйнап жатышты кап бул жакка эмнеге келе калдым эле булардын колуна кабылбай эрмек болбой тигил жақтай эле эт бышырып жүрбөйт белем абдысалам өзүн өзү ичинен жемелеп жатты булар мени тим эле оюнчук кылып алышты го кызуу эмелер эми кечке эрмектешет мени көрүп ал жигит бул жакты азыр көзүңдү таңат анан атасың мобул алмады. қара чүпүрөк менен анын көзін таңып жатканды да ичинен ойлонуп атты э ә, каяктан жүрүп буларга балээни көрсөтө койдум эле эми кыйнашат мени эрмектеп тигил алмага тийгизбей эле койсомбу ба? балким кое беришер анын оюн түшүнүшкөндөй бирөөсү басып келип кулагына шыбырай сүйлөдү эгер ушул алманы таңылуу көзің менен ыргыта атсаң болду сени қоя беребиз давай тегиз болбай. қара кара менен катуу таңылгандыктан капкараңгы болуп эч нерсе көрүнбөй калды алма турган жерди көзүнө элестетти дагы туюу сезими менен мылтыгын ошону карай сунду кандайдыр бир чекитти көзүнө элестетти дагы ошол чекитти атып жиберди тегиз алдыбы же тийген жокпу өзү аны билген жок эртеден бери кысылып атып тердеп да кетти бир маалда ары жактан алиги кишинин үнү угулду ой тообоэ көзү таңылуу туруп мұны муну теше атыптыр карагысаңар ай бирөөсү келип абдысаламдын көзүндөгү байлануу чүпүрөктү чечти баардыгы жабылыша алманы колдору менен көріп көрүп атышыптыр ошондон кейін гана дагы жүз граммдан басып алышып өз ара бақылдаша боз үйдің ішіне кіріп кетишти дөбөнүн нары жағында турушкан қошына малшының аялы өзүнчө чебелектеп абдысаламды жемелеп жатты келесоо десе екінші мындай кылбай жүр көпшіліктің көзі жаман бирөөнүн болбосо бирөөнүн көзү тиет майып болуп каласың же өлүп каласың ал өзүнчө сүйлөнө бир нерселерди жасап ырымдап кирди ошол күнү кечке жатар аяк болгончо коноктор абдысаламды сөз кылып жатышты эртең ууга чыкканда алып ал алсак кандай болот ыя бул жигитти балким бизге жардамдашаар өткөн жолкудай болбой кызып алган немелер ошол окуяны талкууга ала башташты ушунчабыз жүрүп бир кийик татканга жарабаптырбыз уят эле го дал эле бет маңдайыбыздан чубап берип жатпайбы шашкан шайтандын иши деген ошол да жакшылап шашпай мейлеп атыш керек болучу тигил жергиликтүү мергенчи жакшы эле бизди карай кийиктерди кайрып үркүтүп берди эле э бирине дагы тийгизе албаганыбызга таң калам жай жайылып бараткан кийиктерди ар жагынан чыгып берисилер жашынып жаткан буктурманы карай үркүтөм даяр тургула деп бизге жакшы эле эскерткен тарс этип зоо жаңырткан мылтыктын үнүнө кийиктердин да <laughs> да баары бізді карай үркішті жаныбыздан чубап үркүп баратышкан кийиктердин баардыгы эле тарсылдатып атып жатышкан эми мынча кийиктердин баардыгын кантип алып кетебиз машинеге жүктөбөсөк деп ичимден ойлоп жатпаймынбы кийиктердин баары дүрбөөп өтүп кетишкенден кийин карасам тобо бир дагы бирөөсүнө тийбептир тарсылдатып атып жатканыбыз менен бирөөбүз да тийгизе албаптырбыз э дагы жакшы жолдо келатканда чаарчыгын ээрчиткен кийик жолуп калбадыбы ал болбогондо таза эле кур кол кайтмак экенбиз болуптур алго ал андан көрө бул жигитти эмне кылалы өзүбүз менен кошо ээрчитип алалыбы биз тийгизе албагандан кийиктерди бул атып берет кээ бирлери ага каршы чыгышса кээлери макул болушту ортодо талаш тартыш жүрүп барып токтоду аны кошуп алганда эмне кылабыз онун кызыкчылыгы деле жок болуп калат бир жагынан жакшы эле болмок бирок аябай қиын көзгө атаар мерген екен. жолуккан кийикти эле ыргыта атып жүрүп біз биз үчүн ууга чыккандын маңызы деле жоқ болып қалады баса айтмакчы Бұл жігіттің ата энеси каякта емне жұмыс кылышат баардыгы туткабайга суроолуу қарашты мунун өз эне атасы жок қолында колунда чоңойгон бе ошондой десе да болот атасы болсо жана ба бир айылды бі. баққа мергенчи болчу деп кезектеги ууда жүрүп ошол мезгилде жаан жаап калып тоодон чагылган тийип каза болгон аялы болсо бул ымыркайынан таштап салып төркүндөрүнө кетип ошол боюнча күйөөгө тийип кетиптир таякелер эмне болуп иштейт мунун башка бир туугандары барбы бир туугандары деле жок жалгыз таякеси бар ошолор өстүрүп чоңойтуп эрезеге жеткирип келатышат ал эми таякеси болсо мурун союз мезгилинде чабан болуп иштечү кийин союз чачырап чарба тараганда өзүнүн энчисине алган бирин экин мал менен тиричилик кылышат жай мезгилинде малын бизге кошуп жайлоого чыгарышат мен алардан эч нерсе албайм ак ордуна бул жигитти кошуп беришет тескерисинче биз жайды жайлата малга каралашып баккандыгы үчүн бул жигитке акы төлөп беребиз тил алчаак элпек жакшы жигит бирок көп сүйлөбөгөн түнттүк жайы бар ушуга чейин мунун ушунчалык кыйнаткан мергенчилигин билген эмесмин албетте анча мынча атып калганын көргөм бирок мынчалык деңгээлде аткан көзгө атаарлыгын биринчи көрүшүм атасы каза болуп калгандан кийин буга көңүл бөлгөн деле эч ким болгон жок таякеси деле анча жакшы караган жок окшойт өзүнүн балдарынан арткан кийимдерди тамактарды берет окшойт мындай сырткы кийимдерин көп сүйлөбөгөнүн карап бирөөлөр жүдөө деп ойлошу мүмкүн бирок аябай тың чапчаң зээндүү жигит бир нерсени бир көрдүбү бат эле өздөштүрүп алат бул жигит жөнүндө дагы эмне билесиң болду болгону эле ушул башка өзгөчөлүгү деле жок мунун кыйын мергенчекенин экенин айылдагылар эч кимиси билишпейт мен азыр биринчи жолу көрүп ба? кыйын атканын мындайын мурун билгенде бат бат кийикке жөнөтүп турат элем анын үстүнө мылтык көп кармабагандан кийин мунун ким экенин атасын тартып мергенчи эч ким билбейт да менин мылтыгыма кызыгып кармалап калганын байкап калуучумун бирок ага карматчу эмесмин эски кек мылтығын бар эле ошону менен суур атып келет өткөн жайда суурдун терисине карк кылды го мени быйыл болсо суурларды жайына қой деп тыюу салып таштагам болбосо айлана чөйрөбүздөгү суурларды тим эле койчудай эмес эт жерде жумуш иштебейби айылда кайдагы жумуш тигил таякесинин мал сабын эле каралашат күзүндө чөп жыйнашат болгон эле жумуш ошол мергенчи экенин билишпейт мылтык да беришпейт да атүгүл таякеси да билбейт болушу керек мунун кыйын мергенчи экен сыртка таза абага чыгышканда айыл чарба министри болуп иштеген дөөлөтбай жанындагы маданият министри султанга кайрылды кандай ойлойсуң бул жигиттин тамырын акырын тартып көрбөйлүбү в каком смысле в прямом мындай карап көрсөң бизге керектүү жигит экен азыр бир көзүң бир көзүңө жоо дегендей досуңдан душманың көп а түшүндүм бул жигитти өзүбүзгө алып алалы дейсиңби бизге керектүү жігіткен. экен айтымында карапайым элпек послушный окшойт анын үстүнө эне атасы да жок жетім өсіптір. таякесин бат эле көндүрүп же ақча берип азғырып, э жоқ. жок бул жерге акчаны аралаштырбайлы жаман ойлоп калуулары да мүмкүн андан көрөкчө жакшы жигит экен окутуп чокутуп өзүбүз тарбиялап кеші кылабыз деп тілге салып алдап көрөлү айылдықтар карапайым ишенчээк келишет эмеспи балким ийип кетишер жигит өзү макул болбой койсочу көндүрөбүз бал тилге салып азгырабыз эгер макул болуп көнсө тигил жакка барганда өзүбүз -өз тарбиялап алабыз керек болсо таптакыр башка адам кылып чыгарабыз сенин сунушуң албетте жакшы экен бул боюнча туткубайдын өзү менен да кеңешип көрөлүчү ал эмне дээр экен эртеси алар өздөрү менен кошо абды саламды да ууга алып алмай болушту алардын негізгі максаты аға кейік аттыруу эмес жекеме жеке сөйлесіп тамырын акырын тартуу болучу бұл жакка караганда тоодо ээн жерде ээн еркін сүйлөшүүгө жақсы мүмкүнчүлүк түзүлмөк таң азандан баардык аттарына асылма баштык бирден мылтык алып үй ээсинин эки итин кошо ээртишип те алыскы ак тоо тарапқа бағыт алышты алар менен кошо саламда да күн акырындап өйдө көтөрүлө ысып төбөгө жеткенде баардыгы те бет маңдайындагы тоонун жонуна чыга келишти бийик абага көнбөгөндүктөнбү же тоого чыкпай жүрүшкөнгөбү айтор абдысаламдан башкалардын бардығы бышылдап күшүлдөп оор дем алып жатышты түш ой бийик жарды айланып өтүштү кийиктер кайсыл жакта жайылып жүрөрүн абдысалам жакшы билүүчү алардын издерин тезектерин карап азыр кайсыл жакта кетип бараткандарын жазем айтып берип сары изине чөп салды аларды бүгүн кечке кууп жетсек кууп жеттик кууп жетпесек таңга жуук кууп жетебиз абдысалам жаңылбаптыр ошол күнү жар түбүнө түнөшүп эртеси күнү таңга жуук кууп жетишти бери жакта жашынып алып тоо боорунда жай бараткан жайылып кетип баратышкан кийиктерди дүрбө менен карап турушту тэ жар башында турган кийиктерди көрдүңөрбү бул алардын эркеги текеси айланаға көз жиберип шектеу қарап тұрады бір нерсе болса эле өзүнүн үйірін ал жерден алып кетеді жыт алып қалған калган окшойт ылдамдай баштады біз эми өте тездик менен тигилерди айланып өтіп алдыларынан тосып чыгышыбыз керек баса албай чарчап чаалыгып қалған тигилердин түрлөрүн көріп абдысалам негизги жүктү өзү алмай болду болуптур мен кийиктердин алдын торып тигил жаққа өтіп барайын а силер бул жакта аларды күтүп тургула аларды сілерді қарай үркүтөм жакын келгенде гана аткыла болбосо жакын жолобой качып кетишет кое тур мен да сени менен барам дөөлөтбай жигитти ээрчип алды анын максаты кийик кубалабай эле абдысаламдын тамырын тартып көрүү болучу кийиктердин алдын тороп чыгыш үчүн кеминде эле эки чай кайнамдай убакыт жол жүрүштү баса албай энтиккен дөөлөтбай кайра кайра эс алалычы деп ташка олтура калып жатты ара чолодо акырын суроо узата коюп жатты канчадасың иним жыйырма беште Бойдықсың бұ? О, өйін деген, өйін бұ? Үм, О, ба ооба үйлөнөйүн деген бар барбы азырынча ал жөнүндө ойлоно элекмин армияға барып келдің беле ооба ростовна мото мотострелковый войскада кызмат өтөгөм мектепти бүткөнсүң да мен түшүнбөйм мага эмне эле мынчалык кам көрүп атасыз мынчалык деңгээлде мага эч ким кам көргөн эмес ал эмненин башын кылтыйтып атат дегиеле түшүнгөн жок сен өзүңдүн ким экениңди билбей жүргөн турбайсыңбы иним сен деген Құдай таалам берген одаренный тубаса таланттуу мергенчи турбайсыңбы минтип жүрсөң қор боласың. Талантын кор болот сен деген өсүшүң керек мергенчиликтин секреттерин үйрөнүшүң керек Мылтықтың түрлері бар ошолорду өздөштүрүшүң керек Үстіңде дүрбүсү бар снайпер деген мылтықты кармап көрдүң беле тигил байкелериңдин бир экөөсү көтөрүп жүрөт го ошондой дүрбүсү бар мылтыктуу боласың. андай мылтықтар менен момундай кийиктерди те алыс жерделе эле бул жакта көрүнгөндүн малын багып жүрбөй жүр биз менен өнөрүң болсо өргө деп коюшат го алдагындай өнөр менен сен өз үшін керек кана ойлон чечкиндүү бол алдагындай өнөр менен сенин жашооң бул жак эмес заказдарды аткарсаң колуңа бууштап акча алып жүрөсүң кычырап кийбегенди кийип жебегенди жеп король болуп жашайсың машина минесиң бул жакка келсең сени эч ким тааныбай калат мен сенин жетим чоңойгонуңду эне атаңның жоқ екенін ұғып ата бабаларыңның өнерін уланта албай калганыңа аябай ичим кейди алдагындай менен сен қор болбошуң керек мен сені қолдап поддержка кылам өстіріп чоңойтом жақсы дәрежеге жеткірем. Бұл менің министрлік сөзім. дөөлөтбай канчалык ебіреп жебирегени менен баары бир ага анча ишене албай тұрды ойды жок жерден келіп эле өмүрү көрбөгөн тааныбаган киши мен сени жыргатам өсіп өндірем көкке -кө жеткірем деп азғырып жатса ким ағай ага ишенип мақул макул қойсын. Аның анын алтын сөздөрүнө ишенмек турсун тескерисинче өзүн оңтойсуз сезіп тұрды. Қана, кана иним ойлондуңбу Білбейім. билбесең ким билет сені? таякем мен қолында өсіп өсүп ойған. аны менен ақылдашмайын мен еч нерсе дей албайм сізге таякеңди мен көндүрөм сенин өзіңді макулдугуң керек сенің келечегиңди тағдырыңды бирөө чечпейт өзүңдүн тагдырың үчүн өзүң күрөшүшүң абзел давай ойлон чеч мындай мүмкүнчүлүк сенде эч убакта болбойт колуңа конгон бакыт кушун учуруп жибересиң сага деген министр өзү сунуш этип жатат рачительный бол мен өзүмө келе албай ойлоно албай жатам убакыт бериңизчи ойлоноюн эми арадан бир ай өткөндөн кийин бул жакка дагы келип кетебиз ага чейин өз кабыргаң менен кеңеш эч ким менен акылдашпа сени көрө албагандар бар алар калп эле айнытып коюшу мүмкүн кыскасы экөөбүздүн сүйлөшкөн сөздөрүбүз ушул сөздөр ушул жерде калсын эч кимге оозуңдан чыгарба уктуңбу уктум анда ойлон жакшылап мындай кор болуп жашабай жашоо нугун токсон пайызга бурушуң керек түшүндүңбү абдысалам түшүндүм дегендей унчукпай башын ийкегиледи экөө сүйлөшүп сөзгө берилип кетишип кийиктерди өткөрүп жиберишкен болучу жөн кайтып келбей ошол эле жерден абдысалам бир кийикти атып алды тоо арасынан эле аны жиликтеп эттерин бөлүп аттарга жүктөштү да жолу кайра төмөн карай кайтып келишти чындыгында эле абдысаламдын мынчалык деңгээлде мергенчи экенин ушул убакка чейин эч кимиси билишчү эмес атүгүл кичинекей ымыркай кезинен бери аны чоңойтуп тарбиялап өстүргөн таякеси жунушта бул жөнүндө эч нерсе билбейт доор заман мезгил адам баласынын жашоо турмуштары да өзгөргөн сайын мергенчилер да анча бааланбай деги ле мергенчилик кесип дээрлик азайып кеткен анын үстүнө өкмөт документи жок мылтык алып жүргөнгө аны менен катар мергенчилик кылууга тыюу салып кимдин болбосун мылтыгы менен кармалса өкмөт кармагына алып койчу бир жагынан ок атуучу куралды үйүнө сактагандыгы үчүн деген статья чыгарып үйүнө мыйзамсыз мылтык кармагандар жоопко да тартылып кетишчү карапайым эл ошондон чоочулашып бир жакка ууга чыгышса жашырынып чыгышчу мал азык түлүктөр жетиштүү болгондуктан кийиктерге ууга чыгуунун зарылдыгы деле жок болучу жайкысын жайлоого чыгышкан малчылар эле кээде кийикке чыгып калышпаса айылдыктар кийик тургай мергенчилик кесипке да анча кызыкпай калышкан техника канчалык өнүккөн сайын жапайы жаныбарларга болгон аңчылыктын түрү да өзгөрүп кетти карышкырларга ууга мурункудай тоо таштарды жөө аралабай вертолет менен чыгышат ошол себептен абдысаламдын тубаса мергенчилигин эч ким баамдабаган анын жазым дебей таамай атаарын кокусунан туткабай көрүп калган бирок ага анча деле маани берген эмес чаламандын чак түшүндө эле койлорду жатактан анча алыс эмес тоо бооруна жайып коюп бардыгы сыртта өлөңчөпкө олтуруп алышып кымыз ичип отурушкан ошол маалда акырындап жайылып алдыны көздөй жылып баратышкан койлор кайра артты көздөй дүргүй түшүштү бери жакта отургандар эмне болуп кеткенин түшүнүшпөй адегенде жалдырай карап калышты дагы бир аздан кийин эстерине келише ордуларынан атып турушту эмне болду койлор бир нерседен чочулаштыбы балким суур чыгар койлор дагы бир сыйра катуу дүргүп өтүштү туш тарапка чачырашты ошо маалда бери жакта турган туткабайдын баласы бир нерсени көргөндөй кыйкырып жиберди ата карышкыр қана тетигил жақты карасаңар чоң дөбет итке окшош караан койлордун алдын торой булт этип көріне қалып қайра жоголду ошондо ғана есіне келген туткабай болгон күчү менен кыйкырды Мылтық! Чурқағыла мылтыққа. баласы ошол замат аткан октой үйгө чуркап кирип кайра мылтыкты көтөрүп шықты. қар үй ээси уулуна қайра қиқырды огу кана билбейм жүктің алдындағы тақтада тұрады алып кел бол ылдам уулу қайра боз жүгіріп жүгүрүп кирип бир аздан кийин кагаз кутучага алып шығып, атасына берді. Қарбаластаған туткабай шаша буша оқторды туш тарапқа чача арасынан берін алды да мылтыкты октоду ошол малды әлігі карышкырга окшогон караан койлордон бөлініп қалған қозыны шак илип ала қойып, жонына ырғытты да маараткан бойынша көтөрүп алып ары көзді качып жөнеді шайтан алгырдыкы токто мылтыгын ошол жакты каратып тарс эткизе атты карышкыр эч нерсе болгон жок шашабуша жолы экинчи жолу октоп жолы оқ жолу ок чыгарды мылтықтың үнін үнүн қалыпта бир кетіп аратты. кетип баратты ғырдықы. алып кетмей болды е? туткубайдын айласы кетип заманасы қоғырла түшті. Аның жанында тұрған абдысалам өздөрүнөн алыстап бараткан карышкырды телмере қозын алып, алып кетті өзүнчө күйпөлөктөгөн туткабай тигинин сөзүн дегенде ұққан жоқ байке мылтықты беріңізші бери Иә, мылтықты не кыласың беріңізші мен атып көрейін айласы құрып тұрған қожойын анча ишеңкиребей мылтықты тегіге қарматып қойды. арыдан бері октогон абдысалам те алыстап улам арылап кетип бараткан қараанды мейіліп қалды. тарс эткен үн капчыгай ичин жаңыртты алиги караан таштап таштап өзі төмен қарай ала салады астафиралла тийди окшойт о құдайым! туткабай чебеліне құдайға жалынып та жиберди бери жақта дүрбө менен қарап турушкандар дароо ошол жаққа қарай дүрбешті. карышкыр өлді окшойт қоз ордунан тұрып, бер қарай чуркап келатат туткабай абдысалам уулу үчөө дароо атка мине коюшуп ошол жақты көздөй чаап жөнөштү ала салып чоң ташка такалган карышкыр бир ордунда былк жатыптыр Маарыған жаш козу чуркап тұрып қойлардың арасына кіріп аралашып кетті. башынан сызылып шығып, жағына жайылған қан алида болса ағып жатқан. жаткан дегенде чочлай мылтықтың учу менен ары бери оодарып көрдү да өлгөнүнө чындап ішенген соң кімгедер ыразы боло қарышқырдың бұтынан тартып ала салдалды. ой сен чоң бергеншісің ғой я башына тийиптир чоң қарышқырды карышкырды экөөлөп жатып араң дегенде боз үйге кайтып келишти алар ошол күнү эле карышкырдын терисин сыйрып алышты бул жалгыз жорткон дөбөт карышкыр көптөн бери жайлоодогу малчыларга тынчтык бербей тоодо жайылып жүргөн койлоруна кол салып түнкүсүн короого кирип дүрбөтүп кээде көз көрүнө элек койлору жара тартып кетип айлаларын алты кетирип жүргөн ошондон кийин тынч түштү Саламдын кыйын атаарын туткабай ошондо биринчи көргөн болуучу экинчи окуя болсо ошондон бир ай убакыт өткөндөн кийин болду анда да күн төбеге көтөрүлүп түштөн ооп бараткан мезгил болучу сырттан абдысалам шашкалактай чуркап кирип келди байке мылтыкты бериңизчи эмне болду дагы карышкыр кол салдыбы жок анда мылтыктын керегине же сууратасыңбы аларга тийбе деп тыюу салбадым беле сууратпайм байке тигил жерде кой менен жылаан арбашып атат жылаан койду жеңип баратат окшойт азыр өлтүрүп коет эртелетпесек эмне аларды мылтык менен атып чочутайын дейсиңби берсеңіз анан тутқабай басқа сөз сөйлеген жоқ. боз үйдің бурчундагы мылтықты ала бер дегендей башы менен көрсетіп қойды абдысалам дароо мылтықты алды да басып баратып еле оқтой сыртқа шашыла шығып кетті анын соңынан тутқабай да шықты қана жыланы көрүнбөйт кө? го чийдей болып тигил жерде тикесинен ба сілерге көрінбейді мага көрінеді көрсөм буюрбасын анда азыр көрсөтөм абдысалам мылтығын ошол жақты қарай сунуп тұрып, бир азга мээлей анан атып жіберді. қой болсо бир орнынан бұл этпей тура берді. Емне олды. сен эмнени аттың азыр көрсөтөм абдысалам мылтығын боз үйгө қойып, жалғыз қой кой тұрған жақты жакты көздөй кетті. кетти жақтағылар жактагылар нәрсе нерсе абдысалам кеткен жақты қарап тұрышты. ал қойдың жанына келіп, таяқ менен кетерді дағы, ең кейіп жерден бир нерсени көтөрүп алды бөлүнүп калган койду ары жакта оттоп жүрүшкөн койлорду көздөй айдап кайра бери көздөй басып келди колунда узун бир нерсе жүрөт аны карап тургандар жылаан экенин жазем дебей дароо эле баамдашты абдысалам узундугу бир кулачтай жоондугу билектей келген жылаанды тигилердин алдына таштады туткабай эңкейип аны колу менен кармап көрө баштады тим эле мунун башын үзүп аткансың го тообо ушунчалык аралыктан кантип тийгиздиң сен дагы чоң аталарыңды атаңды тарткан кыйын мергенчи окшойсуң баса айтмакчы мунун жылаан экенин кантип билдиң биз албай бойдық қой? билбейм сілерге кандайча көрінбеген мага анын ар бир кыймыл аракети кадимкидей эле тұрды. турду адегенде байқаған эмесмин койлордон бөлүнүп қойды айдап қойын деп бара жатсам қой бір орнынан козголбой эле таштай қатып калыптыр аға жақындап келатып кырк қадамдай жақын келгенде тикесинен турган союл жылаан экенин баамдабадымбы экөө бири бири менен арбашып жатыптыр анан дароо эле бул жакты көздөй чуркадым аз болгондо койдун күчү бүтмөк жеңилип бараткан жылаанды узунунан жаткырышып карап турушту бир аздан кийин туткабай күңк этти бир топ эле чоң жылаан экен го ошол кезге чейин мындай чоң жылаандардын бар экенин билбептирмин карачы жаш балдарга оролсо чакмак турсун муунтуп да өлтүрүп коюшчудай экен ошондон кийин туткабай жылаандардан да чочулап калды абдысаламдын кыйын аткыч көзгө атар мергенчи экенин экинчи жолу көрдү анын өнөрүн туткабайдан башка эч ким билүүчү эмес бул окуя тууралуу эч кимге деле айткан эмес анан калаадан илгери институттарда чогуу окуган курсташтары достору жайлоого эс алганы келишкенде кокусунан анын кыйын аткычтыгы эсине түшө калып атпайбы коноктордун алдында көрсөткөн өнөрүн көрүп өзү да ого бетер таң калып калды калаадан келишкен коноктор туткабайга мергенчи жигит жөнүндө сөз да кылышкан эмес тек гана кетип баратышканда ал жөнүндө чет чеберин кеп учугун чыгарып кетишкен бул жигит жайды жайлата сени менен жайлоодо болот турбайбы аны эт жакка кое бербе калганын кийин келгенде шашпай сүйлөшөбүз эми качан келесиңер август айынын орто ченинде көл тарапка эс алганы келем ошондо сага кайрыла кетем бул жигит тууралуу ошондо сүйлөшөм анын мындай өнөрү тууралуу эч кимге ооз ачпа жаман ушактар тарап кетиши мүмкүн азыр бир көзүң бир көзүңө жук эмеспи оой дос э кадырың жан болсун андай эч убакта болбойт бул тууралуу эч кимге айтпайм ооздон да чыкпайт алар кетишкенден кийин абдысалам бейтааныш адамдын күтүүсүз койгон сунушуна бир топко чейин ойлонуп жүрдү бара бара убакыт өткөн сайын аны унутуп да калды жөн эле тамашалап койсо керек деп ичинен ойлонуп койду жашоо турмушу күндөгүдөй эле өз нугу менен өтүп жаткан болучу ошол коноктор келип кетишкенден кийин туткабай дагы ага башкача мамиле жасап калды көп ары бери жактарга жумшабайт туура эмесирээк иш жасап койсо мурдагыдай болуп жемелеп урушпайт жөн жай гана эскертип коет мурун ага дегиле мылтык карматчу эмес эле кийинки күндөрү атайылап мылтык берип ууга жөнөтчү болду бир эки жолу өзү жалгыз эле кийикке чыгып кийик атып келип берди Дағы бір күні астына артып сүлөсін атып келді. терісі жалт жулт жылтыраған жылтыраған жакшы сүлөөсүн екен. аны көргенде жігітке ого бетер жумшара болған мәмілесі таптақыр тақыр қача болып кетті. Ақырындап билинбей жатып бер жақтағы ақ чоң боз үйі, кашкулак түлкі, карышкыр суур сүлөсіндердің терісіне толып кетті. аюу же жол атып кел деп атайын мылтық оқып беріп жұмшады эле төрт беш күн тоо ташты аралап қыдырып жүріп таппай келді. анын орнына кийик атып келди биздин тоолордо аюу жолборстор жашабайт окшойт егер болғанда сөзсіз атып алмакмын абдысалам кожоюнунун алдында өзүн күнөөлүүдөй сезіп ақтанып тұрды. ач көздүгө ашынған туткабай буга эмне аттырсам деп ойланып атты тоо құштарынан аталасың ба мисалы улар чейіл кекилик тоодақ албетте эгер аларга қалсам сөз сөзсүз ата келем қой кой кайтаргандан тойын. Атай ошолорго ууга чығып, атып келіп берші. Кейік этинен ошол тоо куштарынын еті даамдуу болот ко Чындығында эле ал кейік атып келгені үйдө қой. козулар да союлбай жайлоодогулар жалан кейіктің етін жеп калышкан жигиттин қиын мергенчи чекенін біліп қалған туткабай аны колдон келишинче пайдаланып калууну чечти қой қайтартқандан толугу менен бошотуп жалаң ууга жөнөтүп бир нерсе атмайынча келбе деп эскертип койчу болду бул жолкусунда да тоо куштарына ууга жөнөтүп жатып кекилик чил улар атмайынча үйгө кайтып келбе деп катуу эскертип өттү тоо ташты аска зоолорду аралап тоо куштарын издеп жүрүп беш улар атып келди үч күн жүрүп араң эле беш улар ба? Бе. Тутқабай ага анча разы болбой бол турду мен сени кой кайтаргандан атайын бошотуп атсам берки кекилик чилдерди таппай койдуңбу биздин аска зоолордо андай канаттуулар жок экен жок болсо андан ары кетип издебейсиңби балким башка тоолордо бар чыгар ооба балким бар чыгар бирок ал жактарга бара алган жокмун мылтыктын окторун аз берип койбодуңузбу жок дегенде он чактыдай ок бергениңизде андан ары кете бермекмин жолумдан башка жаныбарлар чыга калып жатты сиз тоо атып кел аларға оқ шығарған жоқмын жокмун келесоо десе аларды деле атып келе бербейт беле артық дүние бас жарбайт эле го ба? андай кылбай жүр бирөөнүн көзін қарап жетім өскөн баланы ал қолдың келсе жақсы пайдаланып алгысы келді. анын үстүнө тил алчаак көңүлчөөк бирөөнө ет жамандық ойлобогон бул жігіт үч айдан кейін эле қайра жақаға түшмөк ошол бойынша емке жайға чейін аны кармоо қиын мурун болсо мындай кыйын көзгө атаар мергенчи экенин билүүчү эмес ошондуктан жетим бала деп теңине албагандан дайыма кой кайтартып койчу өткөн жолу калаада меймандар келип кетишкенден кийин таптакыр башкача көз карашта болуп калды анын кыймыл аракетин баскан турганын байкап аңдып турат бирде орой мамиле жасаса бирде жумшак сүйлөп бат бат кубулуп турчу адат таап алды мурун өзүнүн алдында иштеп аткан жигитке жөнөкөй эле айылдан адамы катары анча көңүл буручу эмес эми аны менен кадимкидей сүйлөшүп атүгүл кээде аңчылык тууралуу акыл кеңеш курушуп да калды анын үстүнө союз мезгилинде үч төрт айылды бириктирген совхоздо директор болуп иштегендиктен алдындагы адамдарды жумшаганды жакшы көрчү бул адат да ошондон калган бир күнү аны өзүнө чакырып алып жайма жай сүйлөштү мындай олтурчу уулум сен эмне тигил шаардан келгендер өздөрүнө чакырыштыбы тияк жактан бизге иште деп жок андай деле сөз болған жоқ. Егер сени алар абдан азгыра турган болушса алардын сөзүнө ишенбе макул бол уктуңбу алар сені алдап кетишет калаага барам деп талаада каласың үй жайың жок чоочун жерде эмне кыласың ал жакка барсаң кайра бул келе албай каласың алар деген сени мен аягандай аяшпайт андан көрө бул жакта таза абада коюңду кайтарп ууга чыгып ээн эркин жүрө бер бирөөлөрдүн көзүн карабай эски карышкырлардын эмненин башын кылтыйтып айтып жатканын жигит баары бир туюп сезип турду унчуккан жок тигил бал тилге салып көп сөздөрдү сүйлөдү атүгүл келечекте көп нерселерге көмөк берерин да айтты сенин мергенчилигиңди менден башка эч ким билбеши керек ушак айың деген бар же болбосо көз тийип кетиши мүмкүн көз менен сөз жаман ден соолугуңа жашооңо кедергиси тийгизиши мүмкүн чоң атаң чоң мергенчилерден болгон атаң карагул дагы сендей болуп кыйын атчу ага элдердин эле көзү тийди чагылган тийген жок жөн эле чагылганга шылтоо кылып коюшту тек жүрсөң ток жүрөсүң дегендей унчукпай эч кимге билгизбей өз оокатыңды өткөрүп жүрө бер ошол боюнча аларда жайлоонун күнүмдүк турмушу өтүп жаткан министр дөөлөтбайдын орун басарынын күтүлбөгөн жерден келиши бардыгынын оозун ачырды өзгөчө туткабай аны көргөндө бир нерседен чоочулагандай кызыктай болуп кетти аны мурун эле жакшы таанычу бир эки жолу келип конок болуп кеткен алардын оюн түшүнгөндөй жекшен дароо эле иштин чоо жайын айтып өттү менин күтүүсүз келгениме таң калбай эле койгула мен абдысаламды өзүм менен кошо ала кеткени келдим өткөн жолу сүйлөшкөн турбайсыңарбы э ал бурчта отырған жігітке башын бұрды. андан мындайды күтпеген жігіт эмне деп жооп айтарын билбей оңтойсуздана түштү Тұтқабай жегетке қалпын қармалды дегендей қытмыр қарап қойды. андай болса да давай даярдан кеттік. Айылдағы тай менен акылдашышым керек го Киімдеріңді да алып тола шық. Айылға барып тай менен чогуу акылдашабыз министрдин орун басарынын бул сөзүнө туткабай деп айта аға белгізбей абдысаламға барбайын деп айт дегендей көзүн нымдап башын чайкап белги берип атты анысын абдысалам көрмек көрмөксөнгө салып қойды. мен еч нерсе білбейм, тай таякем чечет деген шылтоо менен кийинип алып шығып кетті. күтүүсүз келген мейман үй ээсинин козу деген дегенине да болгон жок мен шашылыш эле келип калдым башка убакта келебиз шеф болуп шашпай ошондо баарлашабыз таарынбаңыз анда жаңы эле союлган кийиктин этинен алып кет тиги досмадалы бар мунуңуз башка кеп андан көрө ошол киигиңиздин мүйүздөрү барбы бар анда ошону да кошо машинеге салдырып койчу ал бизге өтө эле керек нерсе экен мүйүздүн министрлерге эмне керек экенин туткабай түшүнгөн жок ошентсе да эч унчукпастан машиненин арткы багажына салып берди чоң чет элдик жип машинеси ордунан козголо жайлоонун таштак жолу менен артынан чаңды ызгыта айылды көздөй жөнөп кетти шаардагы мергенчилердин окуусун окутам деген министрдин сунушуна таякеси көп деле каршы болгон жок муну эне атасынын ордуна мен эне ата болуп чоңойттум атасы чоң мергенчи болчу мен эми буга каршы деле эмесмин мейли өз бактысы менен өзү күрөшүп көрсүн канча калса да баары бир бөрү баласы ит болбойт да чоңойгондо баары бир өз энеси жакка ооп кетет жигитти узатуу аземи анча деле шаң шөөкөттүү болгон жок болгону аға майрамдарда кийчү бир сыйра кейімдерін кийгизишти өзін алып баратқан бай адамга ишендиби жол киреге тамак аш деп бир сонда ақша берген жоқ, қол алышып коштошушту да шаарга жөнөп кете берді. бөрү баласы ит болбойт деген сөзіні абды абдысалам қату таарынып қалған болучу Кетіп баратқанда да таякеси менен сууз коштошуп кетті. кайда болсоң да аман бол иши кылып тирүү экениңди белгізіп, кез кез биз менен макулбу тайякесинин үйүндөгүлөрүнүн бардыгы таптакыр эле чоочун адамды узатып жатышкансып сууз узатып жиберишти чынында эле абдысалам калаанын жашоосу менен анча тааныш эмес болучу болгону бир гана жолу көргөн шаарды те союз мезгилинде армияга бара жатканда анын үстүнө караңгыда бараткандыктан калаанын кандай экенин анча деле биле алган эмес эртеси эртең менен самолетко түшүп учуп кетишкен орусиянын ростов Дону деген жерінде мотоатқыштар бөлімінде қызмат өтіп, жақсы жакшы аткандыгы үчүн бир сыйлық сыйлык отпуска алып айылына барып келген анын ушунчалык таамай қиын атқыштығын чоғу қызмат өтөгөн ат асанбек деген жігіт жақсы билүчү те алыстағы киши түсмөлдөнгөн буталарды так эле эки көзүнүн ортосунда атканына көзгө атаар таң калышчу чоғу қызмат өтөгөндөр өз ишине тақ, элпек бұл жигиттин командирі да жакшы көрші. өзүнүн бул өнөрүнө абдысалам анча деле маани берүүчү эмес армиядан келген элдин балдары сыяктуу жутунуп жогорку окуу жайына деле тапшырган жок таякеси аны мектепти жакшы бүткөнүнө карабай окутам чокутам өзүнө ылайыктуу кесипке ээ кылам деп кам да көрбөдү тескерисинче өзүнүн балдарын жогорку окуу жайына өткөрүүгө тааныш издеп убара болду бир баласы өтө албай кулап калып кайра келди экинчи баласы болсо айыл чарба институтунун үчүнчү курсун таштап салып айылға келе берди абдысалам болсо жалаң мал үстүндө жүрдү быйыл жыйырма бешке келгени менен аны үйлөнтүү жөнүндө эч кимдин оюна да келген жок кызык азыр шаарда кимдин үйүнө баратам министрдин үйүндө жашаймбы же абдысалам жолдо машинеде кетип баратканда өзү менен өзү сүйлөшө ойлонуп кетип баратты балким тоого алып барар тоо жакта да үйүм бар деп айтпады беле балким ошондо жашаармын анда мага жакшы болмок қала ішінде кысылбай эркинирээк дем алып бирок абдысалам ойлогондой болгон жоқ. машине қала ішіндегі биік дарбазалуу қоролы үйгө келіп тоқтады машине короонун ичине кіргенде үч қабатты укмуштуудай салынған қоз үйді көрді. мындай үйлерді чет мамлекеттикин байлардың үйін көрші телевизордан короодо жүрген секелек кыз бети туурулган күнгө күйүп қапқара болгон екі жағын чоо чуңкурай қарап тұрған жигитти таң қала қарап қойды. Қорқ иним бұл жаққа кір анын артынан келе жатқан жекшен чоң үйдің эшигине өзі жол баштап кірді босогону аттаған абдысалам андан ары қадам таштай албай ап қарып тұрып қалды. үй ичи да укмуштуудай салыныптыр мындай үйді өңүндө тұрғай түшінде да көргөн эмес кире бериш бөлмөсү залдан чоң екен. сол тарабында екінші қабатқа көтеріліп кетчү тепкичтери бөлмөнүн ичинде 6 алтыдай ар бөлмөнүн эшиктери турат үй кожоюну жогору жақтағы диванды көрсетті теге диванға көчүп бас чочуркаба эч нерсе эмес бат эле көнүп кетесиң бул жаққа. тири қарақ жігіт экенсиң ал аркы бөлмөгө кіріп кетті да біраздан кейін қайра шықты. чыкты курсагың Біраз бир алалы анан ал өзү ар жақтағы чоң су суусундук қымыз қазы қарта, чучук нан алып келіп стол үстіне қойды. ичкиликке қандайсың? ичпейм Дегеле оозго алып көргөн жан эмесмин Мұның эң жақшы, бул өзіңдің келечегиң үчүн да Өзі өзү муздаткычтан оозу бузулган коньякты алып келді да 200 жүз граммдай стаканга куюп басып алды Бұл үйді короодо жүрген тесті кыздан башка эч ким 200 экөө столдогу тамақтан шам шум соң үйесі ээси кимдир телефон шалды. Біз келдік, алып келдим аны азыр эле бара өрелі? анда жөнөдік. алар әлігі өздөрү келишкен машинеге отурушуп кайдадыр жөнөп кетишти абдысалам каякка кимге баратканын түшүнгөн да жок тек гана тигинин кеттик деген жагына моюн сунуп артынан ээрчип жүрдү машине калаадан чыгып кандайдыр бир айылдарды аралап жүрүп олтуруп тоо түбүндөгү же айылдарга окшобогон же калаага окшобогон кандайдыр бир айылга кирип чоң дарбазалуу үйдүн жанына келип токтошту азырынча сен ушул жакта жашап турасың эч чочулаба да эч коркпо өз үйүңдөй көр бул жактан эч ким сага тийишпейт кудулабайт тигил муздаткычта продуктылар толтура өзүңө өзүң кожоюн болуп тамакты да өзүң жасап ичесиң бул үйдө үйдүн кароолчусунан башка эч ким жок телефон чалса көтөрбө кароолчуга да өзүң жөнүндө эч сөз айтпа шеф эртең түштөн кийин келип сени менен шашпай сүйлөшөт ал дагы кийимдериңди чечип ваннага түшүп сергип ал дагы телевизордо көрүп эс алып жата бер мына бүгүндөн баштап шаардын жашоосуна көнө баштайсың ошондан улам ары балким шаардык болуп кетесиң шаардын жашоосунун даамын татып көнүп калгандар кайра айылга баргысы келбей калат мен кеттим анда өз оокатыңды кыла бер министрдин орун басары акырын сыртка чыгып кетти жайлоонун таза абасында ээн эркин жүрүп көнүп калган жигит капаска түшкөн бүркүттөй эле боло түштү чын эле ушундай заңгыраган үйдө жалгыз калдымбы ба. баса қарауылшысы бар деп айтпады беле ал каякта болду экен аңгыча телефон шыңғырап қалды. алсамбы ба деп жақынырақ келіп, тегел орынбасардың айтқан сөзін естеп, қайра артқа басып кетті. Бір кезде телефон өзі сүйліп кирди барсың барсыңбы эгер бар болсаң срочно келе калчы маға сөйлеше тұрған сөздер бар эле ту ту тут деп қайра өшіп қалды күлімсірей ийнин күйшөп қойды жапайычылыгымды карачы ушул убакка чейин ушундай телефон бар экенин билбептирмин балким жашыруун аппарат менен мени да бир жактан экрандан карап турушкандыр курткасын чечип ар жакта турган кийим илгичке илип койду да бөлмөлөрдү кыдырып текшере баштады чоң чоң жети сегиз бөлмөлүү үй экен өйдө көздөй үйдүн чатырчасына чыккандагы тепкичтерди көрдү ошол тепкичтер менен үйдүн үстүнө көтөрүлүп барды ал жакта дагы бир канча кичинекей бөлмөлөр бар экен уктоочу дивандардын керебеттердин турганына караганда сыягы уктоочу бөлмөлөр окшойт терезесинин форточкасын ачып бак дарактуу дачаларга көз жүгүрттү тоо салынған салынган эки кабаттуу үйлөрдү да көрдү азыр жайлоодогулар эмне кылып атышат болду экен туткабай байке менин ордума кимди койчулукка алды болду экен ал мага таарынып калды окшойт таарынса таарына берсин акыркы күндөрү тим эле мени малайындай эле жумшап алды го Чел улар кекиликтин етін жейм деген кантесиң мен тим эле милдеттүүдөн бетер ал өзү менен өзү сүйлөшө убакытты кантип өткөрөрүн билбей жатты издеп жүрүп ваннасын таап алды да жылуу суу кое берип ага ырахаттанып бир сааттай түштү өмүрү ваннага түшүп көрбөгөндүктөн кадимкидей жыргап жеңилдей түштү ошондон кийин өзүн эркин сезип муздаткычтан азык түлүк алып келип тамактын камын көрө баштады Ертесі дөөлөтбайдын келгенін көргөндө еске танышын көргөндөй қуанды қуанды. Алдағы абдысалам менен еске көптін бері көрүп жүргөн танышындай учурашты Эй hey, абдысалам менем, шаарга келишиң менен Мұны эми мындан ары өзіңді шаардыкмын деп эсептей бер эми мындан ары ушул үйдө жашап турасың Дәл көрөбүз мен тапшырам уже тапшырдым деп азырынча бұл үйде жашап тура тұр. Аларча ала арча ушельесинде қылып кылып орноштурабыз сага двойной зарплата төлөптуруп берем аркар кийик қолжалар биздин тоолордо деле бар Өткен жол мен айтып жатқан альп лагерь ошол аларча арча ал жақта лагерде жыгачтан салынған кооз үйлер көп каалаганыңды тандап алып жаша берсің болот Ақырында шаардан да үй сатып алууга мүмкүнчүлүк болот эми мындан биз менен гана иштешесиң азыр бир аздан кийин менин кишилерим келет ошолор менен шашпай таанышасың алар баардыгы сени экзаменден өткөрүшөт өткөн жолкудай жаңылбай таамай атып берсең эле болду экзаменден өтүп кеттиң дей бер мен сени аябай жерге сууга тийгизбей мактап атайын алдырып келдим мени уят кыла көрбө эмне кылышым керек өткөн жолкудай буталарды атып тийгизесиң болду ошол эле башка эгиземени алышпайбы азырынча ошол эле калганы андан ары сенин жүрүш турушуңа жараша болот менин сага эскертэрим келечегиң жакшы болот десең эч убакта моюн толгуба артык баш суроо бербе тигилер тапшырма берсе так аткар акчалуу болосуң бай жашайсың өзүңдүн келечек жашооңо жакшы болот мергенчиликтен башка да өнөрлөрдү үйрөнөсүң ишиң илгерилеп кетсе ушул жактан үйлөнүп жайланып шаардык болуп кетесиң эч ким менен душмандашпа ақ тіліңден қызмат қыл айбай эле акыл насааттарды айтып атасыз менин ишим эмне ушунчалык эле жооптуубу аны мезгіл уақыт көрсөтөт көтпей сырт жақтан биринин артынан бири ээрчишкен үч төрт кеше кіріп келіп дәулетбай менен учурашып қалышты. біреусі абдысалам жақты қарап қойды сен айтып жатқан жигит ушубу ооба кешегі айылдан то есть атайын алдырып келдім Морын сүйлөшүп макулдашып убадалашып койгонбуз дөөлөтбай жигит менен тигилерди таныштырып кирди аты абдысалам атасы карагул чоң атасы жолой чоң мергенчилерден болуптур өз мезгилинде Бұл жигит аталарын тартса керек оңой мергенчилерден эмес экен почти көзгө атаар мергенчи десек тавлады. да болот да бери жактагы улуту уйгурбу өзбекпе, же түркпү айтор коюу қара каштуу тармал чачтуу башка улуттагы толмочтан келген киши абдысаламга ишенкиребей карап койду мунун кыйынаткандыгын көрөбүз ғой ертең. жерге суға тийгизбей эле мактап атасың канчадасың жыйырма беште үй бүлөң барбы жок үйлөнө элекмин сүйлөшкөн кызыңчы сүйлөшкөн кызым да жоқ а ушунча жашка келген кыз менен жүрүп же сүйлөшүп көрдүң беле анын суроосуна абдысалам оңдойсуздана түштү болуптур эртең менен эрте келебиз даяр болуп тур сени сыноодон өткөрөбүз өтсөң өттүң өтпөсөң анда бошсуң кете берсең болот қайыр айылыңа бардығы топырашып кайра эшикке шығып кетишти алардын артынан дөөлөт да қоша чыкты алиги толмочунан келген киши дөөлөтбайга кайрылды бул жігіттің ен атасы жок жетим өскөн дейсиңби ооба мындайыраак эле таякелеринин колунда чоңоюптур бир туугандары жок бекенби эч кимиси жок атасы тоодо мергенчиликте жүрүп чагылган тийип каза болуптур энеси болсо муну төріп таштап башка күйөөгө тийип кетип калган энисин билет бекени жок жаңы төрөлгөндө эле таштап кетсе кайдан билсин эң жакшы эми буга аяр мамиле жасап акырын ары бери ийлеп бир калыпка салалы өзү жалтагыраак неме экен үркүтүп албайлы эч нерсе эмес колго бат эле үйрөтүп алабыз экзаменде кийинки -кей бөлүмдөрдө урматтуу угармандар учурдан пайдаланып биздин каналға жазылып дал ушул видеого жакты белгисин басып комментарийге ой пикириңиздерди калтырып кетүүнү унутпаңыз бул китепти окуп аудиолоштурган илгиз шамырзаев